Барыңыздар кутман кеч. Кандайсыздар? Кутман кеч барыңыздар, кандайсыздар? Турай аккаунттан кирдимби, а то мен постоянно эфирлеримди сабактарымды жаздырыш үчүн закрытый аккаунттан кирип алып, анан унутуп калам да. Микрофон тагып алайын. Так, Enwork боюнча жасайбыз эле. Кириңиздер. Бүгүн сиздерге кантип онлайн отуруп, үйдө отуруп акча табам деген теманы раскрывать этип беремин. Өзүмдүн опытым менен бөлүшөмүн. Чо как. Микрофон менен жакшыраак болот. Барыңыздар кеч, кандайсыздар? Анча-мынча кошула тургандар болсо күтөлүү. Ким мени тааныйт, ким мени тааныбайт, жазып коюңуздар. Сиздерге сонун жаңылыктар менен бөлүшүп толугу менен именно онлайн жумуш боюнча кантип үйдө отуруп акча табамын, кантип жакшы айлыкка чыгамын, кантип деген суроого жооп беремин. Бардыңыздарга кызыктуу болот, анткени азыр онлайн жумуш издегендер өтө көп. Угулуп атам, көрүнүп атам, нет? Чыгып турат дейт, нет? Күтүп атам, кошулуңуздар. Кошулуңуздар, кириңиздер. Мен сиздерге бүгүн стористен кийин Enwork жөнүндө маалымат берчи, айтып берчи дегендер аябай көп болду. Ошондуктан мен толугу менен маалымат берейин деп атайын эфирге кирдим. Enwork компаниясы жөнүндө уккансыздарбы? Ким уккан? Мен грипп болуп калыпмын айт күнү. Кураторум магазин ачкан экен, барып алып болушунча мороженое жегенбиз. Караңгы болуп калган кезде суукта ошончо грипп болуп калыптыр. Бүгүн эртең менен туруп алып, жука кийинип алып кетип калыптырмын. Эми жакшы болуп келет. Кайра грипп болуп калдым. Келиңиздер, мен сиздерге ким уккан, Enwork компаниясы боюнча ким уккан, вообще сетевойдо ким иштеп көргөн, ким сетевой компанияда иштеп көргөн, кимде опыт бар, жаза кетесиздер. Иштейм, иштегемин, компаниянын атын жаза кетсеңиздер болот. Ошого жараша мен сиздерге маалымат берейин, потому что сетевойдо иштегендерге, сетевой компания иштегендерге маркетинг план, мурун кийин сетевойдо иштебей, андай-мындай билбегендерге именно кантип акча табат, каким образом досконально айтып бериш керек, маркетингди чайнап бериш керек. Либо ким ден соолугу үчүн келди. Просто кимдин эмнеси оорутат. У каждого человека что-то болит. Ну, элементарно мен азыр эмне болуп атам, грипп болуп атам. Это тоже эмне алабыз, укамын дейт. Камиза же еще тоже дары ичебиз, туура, грипп болгондон тоже дары ичебиз. Иммунитет түшүп кетти, дары ичебиз, витаминдерди ичебиз. Все. Эми азыр билбейм, соо адам жок болуш керек, баары эле ооруйт да. Элементарно кичинекейинен чоңуна чейин ооруйт. Опыт көп деле эмес дейт. Ким сетевойдо мурун кийин иштеп көргөн, кайсы сетевойдо иштегенсиздер, маркетинг план боюнча мен сиздерге түшүндүрүп берейин. Мен атайын ушу офиске барып көрүп, өзүм көзүм менен анан сиздерге айтайын дедим. Көрдүңүздөр, 3 этаж, аябай чоң офис, мурун 2 этаж офисте турушат эле. Ал жака батпай калышты. Действительно батпай калды. Мен иштеп көргөм, бирок айына чыккан эмесмин, эмбейде дейт. Укканмын дейт. Enwork деп ким угуп атат азыр? Азыр аябай популярный болуп аткан. На данный момент это черный тмин болуп атат. Кара зире майы. Интернетте каякта ачпаңыз, кара зире майы, каякта ачпаңыз, отзывдар, результаттар. Азыр мен сиздерге ошол боюнча айтып берем. Мен уже сетевойдо 3 жылдан беримин. Көп сетевойдордун маркетингдерин изучать этип көрдүм. Мен башында бир эле сетевойду признавать этчүмүн, башка сетевойдун мага в общем кереги жок дечимин. Эч нерсеси кереги жок деп. Бул менин по сетевому иштегенде где-то бир 3-чү компаниям да. Келиңиздер, мен сиздерге маалымат бере кетейин. Мен бул компанияга келип калганымда жөн жерден болгон жок. Мен сиздерге түз эфирге чыгып толук маалымат берип атканымда жөн жерден болгон жок.
азыр ырчыларды деле байкасаңыздар бүт эле ырчы алып баруучу ким болбосун уже N-Work'то бар, иштеп калышты. Ырчылар билесиздер акчалуу жерде жүрүшөт постоянно. Эмне үчүн именно башка компания эмес, эмне үчүн мен ушул компанияга токтолдум? Мен өзү баштаганмын биринчи курста Avon'да иштегенмин. Биринчи курста Avon ал кезде онлайн деген жок болчу. Объявление чаптамай болчу. 2010-жылы объявление чаптап, баарына жумуш келгиле деп чакырып, сырттан листовка таратып, офиске чакырып, консультация берип, ушинтип иштейт элек. Мен аяктан бирок банкрот болуп калганмын. Адам чакыра албай эле продукцияны алып, конкретно банкрот болгонмун. Ошондон кийин сетевойго жолугус болгом. Андан кийин сетевойго кайра мен 2000 балам кайсы жыл төрөлдү, 2018 келип калдым. Даже 2019 февраль келип калдым. Келгенде дагы Фаберликке келип, Фаберликте иштеп мен жолдошум кошо иштеп, экөөбүз онлайнда иштеп, саморазвитияны да ошол жактан үйрөнгөнмүн, Фаберликтен онлайн иштегенди ошол жактан үйрөнгөнмүн. Онлайн жумуш эмне экенин ошондо билгенмин, бүт иштөө жолдорун полностью бүт ошол жактан үйрөнгөнмүн. Маркетинг план, вот это все эмне кандай салыштырганды, иштегенди кандай кылыш керек, кандай кылбаш керек, полностью ошол жактан үйрөнгөнмүн. Действительно, бирок чынында Фаберликке мен аябай ыраазымын, наставниктериме аябай ыраазымын, до сих пор эле айтамын. Саморазвитие ошол жакта башталган. Фаберликтин обучениясы аябай күчтүү. Действительно күчтүү. Саморазвитие, өзүнүздү өнүктүрүү, обучение аябай күчтүү ал жакта. Ошол жактын баарын үйрөнүп, анан мен өзүнчө кеткенмин. Анан и получается, ал сетевойдон мен ар 21 күн сайын каталог бүтөт. Зарплата алыш үчүн, команда топтош үчүн ар 21 күн сайын мен 50 балл жапчумун. 50 баллың 5000-7000 сом жапчумун стабильно. Кээде болчу, акырында мен робот-пылесос, анан мультиповар акциясы болгон. 8 каталог бою, где-то жарым жыл бою 100 балдан жабыш керек болчу. 21 күн 100 баллың где-то 10 000 сом тегереги. 10 000, 12 000 ар кандай да. 3 жума сайын жапчумун мен ошентип 1 жыл ровно жаптым. Ар 3 жума сайын элестетиңиздер 10 000, 12 000 сом мен товарга салчумун. Зарплатам бар кандай болчу. 10 000 сом мисалы товарга салсам 5 000, 7 000 айлык алчумун. Ар кандай. Максимальный айлыгым 20 000 болгон. Прям вообще максимально алдым деген. Бирок өтөнүн баарын колго алган эмесмин, потому что ал жактан ИП ачышың керек, документация кылышың керек, анан кармашың керек, өзүнүн условиялары бар да, конкретный условиялар. Мен ал условияларга туура келбейм, бир көтөрүлөм, бир түшүп кетем, бир көтөрүлөм, бир түшүп кетем, статустан 1% токтоп турбайт. Ошондуктан мен ИП ачкан эмесмин. Бүт эле товарларымды, акчамды, алган айлыгым счетума түшөт, кайра эле эмне кылчумун, товарга алмаштырчумун да. Потому что постоянно бир эмеде 1%да кармалып турбайт элем, бир жакта стабильно турбайт элем. Чөөрөт элем. Жолдошум да канча иштеди онлайнда. Койчу ошо Фаберлигиңди деп калганда, болдучу десе деле мен болбойт элем. Анан акыр аягы командам чачыра баштады, анан кой дедим. Фаберлик колуман келбей калды, сетевойду токтотоюн деп туруп, мен саморазвитияга кирип кеттим. Полностью өзүнүздү өнүктүрүүгө, там курстарыма ошого басым жасап кеттим да, аябай басым жасап кеттим. Анан декабрь айларында, ноябрь айларында даже мага Асель деген эже жазып калды. Мурунта эле мени көрүп өткөн эле, мен деле көрүп мындай карап койчумун. Анан мага 2 күндө директке сунуш түшөт эле. Бирөөсү Атойми, бирөөсү Фаберлик, редко аны болуп турчу, анан бирөөсү N-Work. Сиз ушундай командаңыз борго иштебейсизби, келиңиз мага сетевойго ушундай биякта мындай, тиякта тигиндей десе, мен вообще болбойт элем да. Мага в общем сетевойду айтпагыла дейт элем да. Мага кереги жок дейт элем. Мен в общем иштебеймин деп. Ушунча мен сетевойдон анткени все дегенде мен адам чакыра албайм, мен иштей албаймын дегенмин да. Мне это не надо, мен сетевойду иштебеймин, все токтотом, мен саморазвитияга кеттим, все бүттү дегенмин. И ошентип мага жаза берди, мен эч кимсе макул болгон жокмун. Ой, жума сайын айлык аласың, ой, мен деген 4000 доллар алып атам десе, өзүңөр алып атасыңарбы, силерге буйрсун дечүмүн да, акчаңар буйрсун, ладно. Мага кереги жок, көпчүлүк эле ошентип айтат. Мага кереги жок, мага андай сетевойдун кереги жок, мен иштеп көрдүм дечүмүн да. В общем, жолотпойт элем. Анан ноябрь айларында ошо Асель эже мага жазып калды, Айгерим, мен сага продукция берейин бартерге, сен мени рекламалап бер деди да. Хорошо дедим. Анан продукцияларын карасам, баларын көрүп биринчи чалкаман кеттим да. Черный тмин 2,5 миң дедим да. Чоо вообще что ли? Элестеткиле ошо жөн эле бренд үчүн дедим да, какой-то бренд үчүн 2,5 миңге тмин аласыңар, мен 300 сомдон алам ал тминди. Ошону берем балдарыма деп ошентсем, ал борду талкалайт дешти да, десе мен ишенбей коймой койгулачы.
силердики эмне борду талкалабайбы депчи. Ну тмин как тмин бардык жакта эле тмин го, в чем разница? Мечтен алам, сырттан алам, магазинден алам. Силердики из-за того, что просто бренд, брендовый кийимдерди эле эптеп эле бирдеме болсо эле кымбат болот го. Ошондой эле менде ой кетти да, ну бренд болсо эле ушундай кымбатсыңарбы деп, анан самый оптимальный вариант, мен эч нерсе кофе ичпейм. Ал кезде тминди, обычный тминдин ким мени мурунтан көрсө, мен Алафодон 300 сомго башында масласын иче албай коюп, бир жолу ичип иче албай коюп, сторисин дагы бар ал. Анан капсуласын алып ичип көргөнмүн тминдин. Ушундай история болгон менде. Анан жок, мен тмин ичпейм дедим да, мага тмин кереги жок, потому что мен 300 сомдук тминим бар өзүмдүн деп. Анан апам жанымда эле, апам кофени жакшы көрөт да, анан кофе заказ берип калды. Эмнече десем, давай кофе ичип көрөбүз деп, анан 2,5 сомдук кофе алдык. Ошо ошол кездеги эң кымбат бартерим ошол болгон да, ошол эң кымбат бартеримдин бири ошол болгон. Анан хорошо деп апам кофесин ичти. Биякта где-то 1 айча жашап калды апам жанымда. Анан эшикке деле чыкпайт, кыймылдабайт, эч нерсе кылбайт. Мына ошентип келип калдым. Анан апам ичти, короче 1 ай ичти. 1 ай ичкенде бир 4-5 килограмм конкретно таштады да. Аябай арыктады да апамчы, мен аябай таң калдым да. А мен кофени ичип жаман көрөм да. Анан ичсем что-то обычный эле кофе, черный кофе деп, анан мен ичпей койдум. Анан апам грипп болуп ооруйт, ичип коет, ангинасы кармайт, ичип коет, мындай күз маалда, как раз күз болуп калган, ооруп калды да, ошондой момент болду. Анан ичип арыктады. Анан аягында мен кошо ичип баштадым кофесин. Кичинекей салып, мен ито мак кофени мурун 3кө бөлүп ичет элем да. Настолько кофени жаман көрөт элем, ичпейт элем кофени вообще. Анан кичинеден мала кылып ичип баштадым. Кофесине мен да көнүп баштадым. Грипп болсоң иче калсаң жакшы экен. Что-то очищение болуп атасың, запор деген нерсе токтоду, апам да айтып калды. Мен очищение, организм очищение болуп атат деп, суу ичет, басып туруп эле. Ушинтип эле конкретно арыктады да, бир 5 килограмм спокойно таштады. Аябай арыктадым, карачы деп коюпчу. Ошентип жүрүп анан аягында кофе бүткөнү алганда, ал 2-3 пакетикте болчу да, эң кымбатын алганбыз да, ошол кезде коробкасы да пролет турат үйдө. Коробкада алып пакетикте болчу. Анан 5-6 апам көтөрүп кетти, анан 2-3 бизде калды. Анан кофе түгөндү, бая кофе. А биз ага көнүп алдык уже. Действительно какой-то бир берки обычный Нескафе же Якобс Монарх же мак кофе ичсең вообще карандабай калат экен да жанынанчы. Ал кофени ичкенден кийин уже башка кофени иче албай калат экенсиң. Действительно ошондой болду. Анан мен Асель жана ойлойт элем, Асель эже только офлайн иштейт деп. Ну в основном ал офлайн иштейт да, мага онлайн иштеген адам керек дедим. Онлайн иштеген адам керек деп, анан жаздым, ким менин вордто онлайн иштейт десем, мага көп эле адам жазды, мен иштейм деп. Анан мага маркетинг түшүндүрүп бергиле дедим да. Мне маркетинг объясните десем, түшүндүрүп берген адам жок. Анан Акылай жазды, мага Акылай деген кыз жазды. Анан түшүндүрүп берди. Анан Акылай доскасын чыгарам. Акылай бул эмне, тиги эмне, бул эмне, тиги эмне, ага катталдым. $75 коем. Минимальный пакети $75 экен да. $75 6,5 миң. Анан 6,5 миңге анан жолдошум айтты, давай баштайбыз десем, дагы баштадым го, бая сетевойңду деди да. Давай иштебесек деле, для себя тмин алып ичебиз, кофе алып ичебиз дедим да. Хотя бы ичели, кофе көндүк го, эми кичине регистрация болуп алсаң арзаныраак ичет экенбиз десем, хорошо деди. Анан ошо катталып калдык Акылайга. Онлайн катталдым. Анан да өзүм катталып, анан офиске барып кеттим, продукцияны ышылса бирдеме болуп таптым, офисте бардым, продукцияны алып кеттим. Анан мен барып активация болуп аткан күнү, мен барган активация болбой жүрүп алдым да, еще бир 10 чакты күндө жүрүп алдым окшойт. Мага бир эже жазып калды, мен реклама чыгарып баштадым статускачы. Тигини реклама алам, муну реклама алам, ышылса тигини муну группага келген нерсе статуска коюп баштасам эле, мага бир эже жазып калды. Мен подружкам бар, катталам деп атат. Анан экөөбүз чогуу бардык. Ал новичок, мен новичок. Ал эженин биринчи көрүшүм. Аны каттадым. Өзүм $75 алдым. Ал эже келип туруп сразу эле ошондо да $75 алып кетти. Товарын ошондо эле, по-моему, алып кетти же катталып кетти. В общем, боюндар болчу да ал кезде. Анан угуп кетти. Анан ладно деп кетип эле. Анан бир 2-3 күн өткөндөн кийин ал эже төрөй элек бир подружкасы бар экен. Кара-Алтайда подружкасы жашайт экен. 2,5 жылдан бери төрөй албай жүргөн экен. Улам бир толтура эмеси бар болчу. Мондай список, короче, букет болчу да, целый букет болчу ооруларычы. Анан ошол эже келиптир. Анан наставнигин ким десе билбейт да, билбейм, мен ышылса Назгүл дегенден келдим дейт. Мен Назгүл эжем. Анан наставниги ким деп, анан мен чыгып калам. Анан Айгерим деген бул келген да десе, анан Асель эже, ой, бул деген менин кызым болчу да, бул какта жүрөт да. Анан ошондой болуп кетти. Анан мен пакетим уже $150 көтөрүп,
мындай да, бул жакта пакет $75, $150, $400, $700, $1,5 деген 5 түр пакет бар да. Мен минимальныйдан баштагам. Анан башында ошо 6,5 алдым да, кийинкисин акылайга жазып баштадым. Акылай, короче, заказ кандай кылабыз? Мен билбейм, акчам жок дальше десем, менде, короче, тминдер бар деди да. Тмин керек болсо алып туруңуз, анан кийин пакетиңизди көтөргөндө бересиз. Ошентип мен акылайдан 2 тмин алдым. Жолдошум ак өргөдөгү чейин барып алып келет, тминди мен берем, акчасын чогултуп, анан ошентип да 1,75 көтөргөм. Бул жагынан акылайга да аябай ыраазымын, аябай жардам берген башында. Анан адам катташ керек болду. Мен ошентип канча адам каттадым? 2 адам каттадым окшойт. Экөөнү 75тен экөөнү каттадым да. Анан офиске барсам эле баягы Асель уже отурат. Мен аны в жизни көргөн эмесмин да мурунчу. Анан апей деп эле аны менен сүйлөшүп отуруп, учурашып эле ушундай деп эле анан ошентип эметип кеттик. Сен вообще башка веткага кирип кетипсиң деди. Наставниктерим кана десем, жок, наставниктерим эч кимсе көрсө бүт бар эле офисте практически эч ким иштебейт экен. Ал жакта отургандар бүт параллельный группа экен да, параллельный. Анан алардан сурайм, тигинден сурайм, мындан сурайм. Офиске барыш керек болот да по-любому. Анан ошентип отуруп акыры аягы неме болуп калды. Мен айтып калды Асель эже, эгер эмесле иштейм десең, мен сени өзүмө каттаймын, бирок башкага каттап берем деди. Перерегистрация кыламын деди. Ачык эле айтты да, если сама выбирай, өзүң танда. Сенин катталган наставниктериң көбүнчөсү бияка келишпей эле офиске, көпчүлүгү деди да. Офисте в основном азыр отургандар, активно иштеп аткандар ушулар. Эгерде бир жак веткаңы спонсор алып кетсиң десе, давай сен неме кыл деди да, кайра перерегистрация болосуң. В общем, ушундай вариант деди. Анан мен аны угуп алып ойлонуп жүрдүм. Мен канча күн жүрөм. Бир жумача жүрдүм окшойт, ойлонуп, кантип элем мен башында башка адамга катталсам, анан башкага кандай кетип калам деп ойлонуп жүрүп, акыры аягы мейли дедим. Мейли мен эки жакты бирдей алып кеткен, действительно кыйын деди да. Эки жак адам алып кеткен, кыйын. Өзүң чеч, короче, деп анан мейли деп анан мен кайра жолдошумдун аты менен катталып калдым. Ошондо мен кайра жүрүп январда катталдым да. Венер жагандайсыз, жакшысызбы? Январдан ортолорунда где-то катталдым окшойт, где-то да. Анан менин пакетим 150 көтөрүлгөн да. $150 пакетим бар. Анан алып туруп аны наставнигим эле жаап койду. Анан алдымда 2 адам бар болчу. Аны дагы ошо мен наставниктерим эле өздөрү товарын алып өздөрү жаап койчу да, короче. $300 өзүнүн чөнтөгүнөн чыгарып, мени башка веткага каттап, товарын өздөрү алышты да. В общем, главное мени активация кылып койчу. $150 коркком да мен. Күйгөн жокмун ал жагынан. Ошентип анан мындай задача да ал жакта. В чем задача? Компанияга келгенде 5 пакет тандайсыңар. Биринчиси $75, экинчи пакет $150, анан кийинкиси 400, анан кийинкиси 700, анан $1,500. 5 пакет бар, анан 5 пакеттин разницасын деле билбейм мен толком. Маркетингди толком көргөн жокмун. Анан окей, булардан эмне болот дедим да. В чем разница пакетов? Окей, 75, 150, 400, 700, $1,500, эмне айырма? В чем разница? Эмне кылат муну? $75 менен кала берсем эмне болот? $1,500 кала болсом эмне болот? Десем, ама түшүндүрүп башташты. $75 менен болсо, товарообороттон сага 4% айлык чыгат деди. Окей, $150 болсо пакетиң товарообороттон 8% чыгат деди. То есть командаңан чыккан акча. И ушинтип кете берет деди. Окей, $400 болсо канча болот десем, $400 10% чыгат деди. Андан кийин 12% $700. Кофенин түрү 3 түрү разы боюнча айтып берем. Анан $1,500 13% чыгат деди. Общий товарообороттон сен алган айлыгың ошол болот деди да. Окей, эгерде если я захочу, ладно, мага 10% жетет. Мисалы, $1000 товарооборот кылсам, $100 жетет десем, кандай болот десем, ал жакта да өзүнүн ограничениясы бар экен. Аны мен билбейм, аны мен бүт тааныштарыма жазып баштадым. Элим бар, Айка эже кеттиңизби тигил бул деп фабриктеги менин наставнигим жазып калды. Анан ал түшүнүп баштады. Айка эже полностью изучать этип чыгып туралды. Айка эже мен изучать этип бүттүм деди бул компанияны уже. Оказывается деп менин фабриктеги директорум айтып берди. Мен барын бүт калып чыктым дейт. Личный кабинетине кирдим, түркчө сөздөрүм бар. Отурдум, мен кыла элекмин ал нерсени. Менин наставнигим бүт изучать этип чыгып туруп уже фабриктеги наставнигим. Ал любой сетевой жаңы чыкканда полностью изучать этет да. Кайсы компания болбосун, туда изучать этет, анан чечим чыгарат да постоянно. Ошол айтты. Короче, $75 келсеңиз дейт. Алдыңызга 2 адам каттайсыз, только ошондон айлык алат экенсиз деди. Андан ылдый каттаган адамдан ала албайт экенсиз деди да. Ушундай бир өзүнүн пункттары бар экен деди да. Условиялар бар экен компаниянын деп. Андан кийин $150 келдиңизби пакетиңиз, алдыңыздагы 4 адамдан айлык алат экенсиз, андан ашык албайт экенсиз деди. 4 адам каттап койдум, всё. Андан дальше айлык чыкпайт деп. И ушундай условия бар экен. Пакетиңиз $400
глубинаңыз бир 4-5ке чейин барат экен, примерно бүттү де. Кофеден боюнда болгондо раз мен сиздерге айтып берем ал боюнча. Мен сиздерге маркетинг планды түшүндүрүп берейин, анан продукция жөнүндө айтып берейин. $400 келди, где-то тоже ограничение деди да. Эгерде $700 болсо, анан пакетиңиз же $1,500 болсо, аякта ограничение жок экен деди да. Ограничение жок, анан $700 эсептесеңиздер, $700 канча миң сом, даже канча болуп калат, даже миңимде жетпей кетип атат уже. $700, анан $700 деп ойлонуп калдым да, ё-моё. Десем, бир пункт бар экен да. $700 дегенде башына чалкаман кеттим да, это же большие деньги. По сути, чоң эле акча болуп атат да. Бир 50 миң, 60 миң тегере болуп атабы примерно, Анан муну кандай кылат дедим да. Анан товарым барын алып каяка сатам, эмне кылам десем, оказывается мындай экен. $700 башына келген акчаң жок болсо, элементарно $75 баштайт экенсиң, и келген күндөн активация болуп, товар алган күндөн тартып, 29 күн ичинде $700 көтөрөт экенсиң пакетиңди. $700 көтөрдүң, бүттү, ошол боюнча 1 жыл товар алмай жок. Башка сетевойлордой болуп, ай сайын, 3 жума сайын каталог жабыш демей жок да. Андай нерсе жок. Айлығын алыш үчүн сен мончага товар оборот кылышың керек, монча бал кылышың керек деген нерсе жок экен. Я сравнила просто мурун кылып жүргөм, мурунку сетевой менен салыштырганда, выходит, в принципе, сумма такая же. Что мен 1 жыл бою жабам, и так эле ошол сумманы жабат экенмин. И бияктан 1 жылда бир жабат экенсиң, и то 700, и то меньше да. $1,500 болсо, анда $1,500 1 жылда мен спокойно жапмакмын по бирликте, и так эле жапмакмын да. Ошондой экен да смысл. Келдиң, 1 ай ичинде $700 кылдың, всё, 1 жыл сен эч ким тешпейт. Кийинки жылы кайсы жыл активация болсоң, ошол жыл кайра 700га кылып койсуң, же 1,5 кылып койсуң, бүттү. Но зато 1 жыл бою айлык иштесең, эгерде иштесең чыга берет. Көпчүлүк ойлойт, $700 пакет жаап койсом, мен канча айлык алам дегендер көп да. Мен магазинге барып монча товар алдым силерден, мага канча айлык төлөйсүңөр деген эле кеп да алчы. Народныйга барып алып, мен силерден соода кылдым монча миңге, мага канча айлык төлөп берсиңер деген эле кеп да. И $700 товар алат экенсиңер 1 ай ичинде, бүттү. Киргенде көпчүлүк да сурайт да, анан ошол $700 биз товар алабызбы, жөн акча төлөп коебузбу деп, товар аласыңар, товар берет. Что хотите аласыңар, ассортимент азыр улам чоңоюп келатат. Мисалы, $700 бир кишиге комплексный лечение $100 болот. $100 эмес, $75 болот. Ошондо силер 7 кишиге берип койсоңор, уже $700 чыкты. Это апаңар, атаңар, кайнатаңар, кайненеңер, кайнежеңер, тайкеңер, всё, чыкты 7 киши уже. Комплексно ошолорго эле берип койгула. Давай ушуну ич деп элечи, бүттү. 7 адамыңар бар, $700 бар. Мен аны кандай кылдым башында? 6,5 миңге кирдим. 2 тмин, 2 кофе алдым. Бир тминди ич баштадык, по-моему. Бир тминди саттым. Апама саттым. Кофеси менен кошуп саттым. Башында айттым, короче, мага акчасын чыгыш керек. Мен силерге по себестоимости берем, аласыңар дедим. Анан кийин нарынга барып калдык, нарынга барып кайненеме таштап кеттим. Короче, апа, могу кофени ичесиңер, 1,5 миң сом бересиңер деп элечи. Действительно, ошентип эле баштагам, потому что акча алып атам, мен бизнес жаңы баштап атам. Просто поддержите, мен силерге по себестоимости өзүм алган баада берейин. Жардам бергиле дедим да. И бирден сурап башташты, ошентип эле пакетимди 700гө көтөрүп алдым, анан кийин ал товарын баарын сатып салдым. То есть акчасын чыгардым да. В общем, минуска кеткен жокмун. Акчасын чыгарып кеттим полностью эле. Өзүм единственный өзүм ичкен тмин 2200 сомдо эле өзүм ден соолугума кеткен болбосо, калган акчасын $700 полностью чыгарып кеттим, потому что бүт товарды сатып салдым. И постепенно ошентип иштеп баштадым. Ну, смысл мындай. Сиз келесиз, өзүңүз актив болосуз, определенный пакет тандайсыз. Желательно $700 же $1,5 миң, но $700-1,5 миң сразу жок болсо, баштайсыз $75. И 1 ай ичинде спокойно $700 жеткирип коесуз. Потому что черный тмин азыр аябай популярный бүт жакта, бүт оолорго дава деп аябай ичип атышат. Именно Энворктун продукциялары действительно результаттары аябай көп. Офиске барып күндү результат уккан сайын мен таң калып келем. Вот действительно таң калып келем. Любой эми черный тмин өлүмдөн башкасынын баарына дава деп айтылган да мурун эле. И действительно ошондой экен, өтө көп ооруларга дава экен да. Анан келдиңиз, актив болдуңуз. Бул жакта эки эле бут болот. Бул бинар. Бинар классический деп коет. Именно сетевойдо иштеп жүргөндөр маркетинг план сиздерге айтып берейин. Бинар дегенде мындай эки бутуңар болот да. Оң жагыңар, сол жагыңар. Ошо жака эки адамды коесуздар. То же самое. Неважно канча пакетке келишет. 75ке келеби, 700ге келеби, неважно. Эки адамды коесуңар.
бүттү. Андан кийин бир жагы бир бутун спонсорская ветка деп коет. Спонсорская ветка деген эмне? Адам келгенден кийин эки адам каттадыңыз да, андан башка адам каттай албайсыз алдыңызга. Хотите, не хотите, алдыңызга каттай албайсыз. Ал адамды демек командаңызга каттап бересиз. Но сиз эки адам менен чектелип калбайсыз, ишенип коюңуздар. Мен ушул убакытка чейин бир 20 ашык адам каттадым. Актив болгону да бар, боло элеги да бар, но в принципе 20 ашык адам каттадым. 20 баарын алдыма каттап алган жокмун, моундай кылыпчы, бүт баарын. Алдымда 2 эле адам бар өзүм лично каттаган. Калган бардыгы каякта, калган бардыгы командамда. И получается мен бир веткамды адам каттадымбы, активация кылдымбы, товар алдыбы, эң алдымда ким турса ошого каттайм. Ал бүт барына команда үстүнө кете берет да. А экинчисин болсо адам өзү алып кетет. Алдына 2 адамды обязательно коет. $75 келсе деле мейли, вообще без проблем. 2 личный адам өзү адына коттайт. Бул жагын спонсор алып кетет, ким каттаган болсо. Дальше алып кетет, экинчи жагын өзүңүз алып кетесиз. Узун кылып алып кете бересиз. И ошол келген адамдарга айтасыз. Мен ушул ветканы алып кетем, сен спонсорский веткада болосуң. Алдыңа 2 адам каттайсың, экинчисин өзүң алып кетесиң деп. И бул командная работа. Действительно командная работа, потому что алдыңа канча кааласаң дагы маркетинг боюнча 2ден башка адам катта албайт. А 2 адам менен токтолуп калбайсың. Андан да көп адам келет. Ошондуктан команда каттап кете бересиң. Ал товар оборот сага да кетет, мага да кетет, тиге да кетет, тиге да кетет. То есть компания бул жактан 85% акчаны элге төгүп берет экен. Өзүнө компанияга 15% калат экен. Башка компанияларда ушул цифра наоборот. Элге 15% берет, алат 85%. И бул жактан товар менен төлөмөй деген нерсе жок. Отрыв деген нерсе жок. То есть тигил мен алдында келаткан киши көтөрүлүп кетти, мен калып калдым, мен бияктан чыга калышым деген нерсе жок. Андан кийин ай сайын активация кылыш керек, ай сайын товар алыш керек деген нерсе жок. Бир алдың, бир жылга. Всё. Башка албайсың. Башка алыштын кереги жок. Что еще? Дагы эмнеси жакшы, мага жакканы PV деген нерсе жок, бал деген нерсе жок. PV деген нерсе вообще мага жакпаган. Ушу бинарда PV дешет да в основном. Мынча PV, тигинче PV, лалала тралала. Бал деген түшүнүк жок. Жок ал нерсе. Бул жакта бүт бары все чисто прозрачно. Башка компанияга барсаң, монча товар болсо, монча PV берет дейт да. Миң тегеренип калат да, PV-си эмне, тигинси эмне депчи. А бул жактан адам келди, короче, өзүң келдиң $75, допустим, же $700. Оң жагыңа $700 бир кишини алып келдиң, сол жагыңа $700 бир кишини алып келдиң, товарын алды. Бүттү, компания сага оң жагыңда $700 товар оборотуң бар деп айтат, сол жагыңда $700 товар оборотуң бар деп айтат. Мынча PV-ң бар, тигинче PV-ң деп айтпайт. Канча долларга адам келди, доллар менен эсептелет да в основном, потому что международный болот да компания. А бирок төлөй келгенде сом менен төлөйсүңөр. Товарды алганда сом менен аласыңар. Просто доллар менен эсептеп эле сомго айландырып коет и все. Эч кыйынчылыгы жок. Бүт ошондой кылып эсептейт. Бүттү кете берет. Эки лишнең барбы, бул жагыңды спонсор алып кете берет, жардам берет, бул жагын өзүң алып кетесиң. Это намного проще, өтө оңой. Эмнеге дегенде, бул жака да адам каттап, бул жака эки жака бирдей адам каттаган кыйын болуп кетет да. Мен ошондуктан перерегистрация болуп кеткенимде себеби дал ошол болду. Мен силерге ачык эле айтып атам, эч нерседен жашырган жокмун. Как есть айтып атам силерге, кандай болуп иштеп баштаганмын. Ошентип мен иштеп калдым. Дагы бир фишкасы бул жактан келгенден баштап акча таап баштайсыңар. Вот действительно. Сетевойго келдиңби, сен деген чыдашың керек, иштешиң керек. Бир 3-4 айдан кийин результат көрүп баштайсың деп мен силерге айтпаймын. Келдиңби, иштейсиңби, бир жумадан кийин результат көрөсүң, колуңа акча аласың, всё. Бүгүн иштесең, бүгүн акча аласың, эртең иштесең, эртең акча аласың. Ошонусу мага вообще майдай жакты да. Не дегенде мен действительно 2 жыл сетевойдо иштеп, колума бир акча кармап көргөн жокмун да, потому что товар алып эле бүтүп калдым да. Анан мындай нерсе экен. Башка компаниядан айырмасы, башка компанияга келгенде, азыр мен силерге кандай керет айтып берем. Башка компанияга келгенде мындай болот. Сен келдиң, товар алдың, и сен наставниги, мен сиз келип туруп, силерди бирөөнү чакырсам, силер келип товар алсаңар, компания сен адам каттаган үчүн сага мынча бал деп бал берип коет да, же болбосо PV деп PV-ни берип коет. И мол балың 10 болду, 100гө жеткенде сен айлык аласың. Ошон үчүн дагы 10 адам алып кел дейт да. И вот так и работаешь. Всё, 100 адам болду, 100 балл болду, эми сен дагы өзүң 50 балл жабышың керек дополнительно. Анан сага монча миң чыгат дейт да. И акчасы анча деле көп эмес да. По сути, чындап келгендечи. Башка компанияларда ошондой. Көпчүлүк компанияда ошондой. Бул жакта ал нерсе жок. Өзүң келдиң, адам келип туруп, мына адам каттадың оң жагыңа, сол жагыңа. PV деген жок, бал деген жок. Короче, мон балы. Бул $700 келди,
бул $75 келди, бүттү. Эки жагыңда мондай товарооборотуң бар деп чыгарып берет личный кабинеттен. Жок, товар сатпаймын мен. Көрсөтүп берет. По факту ким канча сомго товар алса, ошол бааны көрсөтөт. Бал бербейт мага ошонусу. Эң биринчи чыккан ошол. Экинчиси, дагы бир плюс, ага дополнительно жөн эле товарооборотун көрсөтүп койбостон акча берет. Муну биз реферальный доход дейбиз. Реферальный доход деген, рефералка дейбиз. Кыскача айтканда, рефералка бүт жакта бар, партнерский программа бүт жакта бар. Мисалы, iHerb деле ошондой иштешет. iHerb блогерлер байкасаңар, iHerb реклама кылат. Сиз кирип ошонун промокодун колдонуп, ошо блогердин товар алсаңыз, блогерге акча төлөп берет. Бул жакта деле ошол система. Сиз келдиңиз, адам ап келдиңиз, адам товар алды компаниядан, компания сизге акча төлөп берет. 20% товарообороттон төлөп берет. 20% эми силерге мындай бааларын айта кетейин, канча чыгат. Мисалы, сиз азыр келип туруп өзүңүз катталып алдыңызга $75 адам ап келсеңиз, с понедельника по субботу любое время ошол адам $75 товар ала турган болсо, сизге 1250 сом чыгат, аны кийинки среда колго аласыз. Понедельниктен субботага чейин эсептелет, кийинки среда колго келет уже. 1250 сом бысмылла дегенде уже таптыңыз. Жок, ал адамыңыз $150 келе турган болсо, сизге 2550 сом уже чыгат. Адам товарын алып кетет, компания сизге төлөп берет. За то, что вы привели этого человека, ошонун товарын өткөрүп берген үчүн. Башка компаниялар деле мындай иштебейт. Башка компания просто бал берип коет и все. А именно жана iHerb блогерлер реклама кылган, мояка киргиле, тигинткиле, мынткиле дегенден товар алган сайын ал блогерге процент түшө берет да. И тут тоже такая же система. Мага ошонусу аябай жаккан да, прям конкретно жаккан, потому что келе калды акча тапкан, мага действительно жакты да. И тут ограничение жок. Жок, адам $400 сразу товар ала турган болсо, $400 сизге 6300 сом берет компания. 20% чыгарып берет да. В общем, $700 келе турган болсо адам, допустим, сизге 11900 сом компания төлөп берет. $1500 келе турган болсо, 25500, $300 төлөп берет. 20% төлөп берет. Просто так, за то, что вы привели этого человека. Ал адам регистрациялогондо товарды скидка менен алат. Пайдасын көрүп кетти өзү. Күйгөн жок, товарын алып кетти. Экинчиси, сиздин командаңызга товарооборот эсептелди. Үчүнчүсү, сиз андан еще дополнительный реферальный айлык алдыңыз. Бул жума сайын чыгып турат. Мен бүгүн мисалы бардым, мага бир жаңы кыз катталды, $75 калды. Бүгүн субботада, кийинки среда күнү мен 1250 сом алам. При этом эч ким минуска кеткен жок. Ал кыз при регистрация дегенде 12,5% скидка менен алды, товарды алып кетти. Сразу колуна көтөрүп кетти. Актив болду. Мен командама, бинарыма, получается, $75 түштү. Командный товарооборотто, команданың товарообороту мына сага деп. Бул биринчиси. Мен аны өзүм алдыма жазган жокмун. Личный өзүмдүкү, но мен командамдын алдында эң астында ким тура турган болсо, ошо веткамда, ошол адамга каттап бердим. То есть ал адамда товарообороту кетти, спонсорский веткасы уланып атат деген сөз. И ошол менин алдымда канча адам катталып турса, ошонун баарына кетти ал. Экинчи плюс, И плюс мен еще ошондон акча табам. Көпчүлүк бул в основном ошо элге кетет да, акчасычы. И все. И айдын аягында дагы еще каттай берем, адам топтоло берет, алар да адам алып келет, антет, товарооборот ага да кетет, мага да кетет. Все в плюсе, да, бүт баары плюста. А компания количестводан утуп атат да, товарооборот жүрүп атат, ошондон утуп атат. И все, бинар ушундай, бинар классический, да, бул бинар деген өзүнчө, вот ушундай бир сетевой маркетингдин өзүнчө бир эмелери бар, түрлөрү бар. Бул именно бинарный классический маркетинг план. Маркетинг план ушундай, өтө жөнөкөй. Мага жагат, мисалы, эки адам каттап, андан кийин каттай койсоңуз деле болот, но командаңызга жардам берип иштеш үчүн в любом случае катташ керек болот. В любом случае бирөө жарым келет дейт, мага түшүндүрүп берчи, эмне кылып иштеш керек деп. Туугандарыңар, жакындарыңар, кошуна болоңар, классташыңар, группалаштарыңар, неважно, но келет да. И все, ошентип иштеп кетерсиздер. И получается, жума сайын чыккан айлык там без ограничений. Күндө адам алып келип каттайсызбы, актив болобу, күндө адам товар алабы, жума сайын айлык чыга берет. Бизде жума сайын 20 миң, 30 миң алгандар бар. Не то, что бир ай. Жума сайын алгандар бар. 20 миң, 50 миң, 100 миң. Көрүп алып таң калып жүрчүмүн башында. Ё-моё, кантип каттап атасыңар ушунча адамды депчи. Бул жактан элди силер бизнеске чакырбайсыңар биринчи. Элди силер продукцияга чакырасыңар.
элди именно результатка чакырасыңар, ден соолукка. Поверьте мне, ден соолук баарына керек. Любой адамда жашына карысына карабай обязательно бир проблема бар да. Кичинекей балдар элементарно витамин жетишпейт, там еще что-то, там D3 витамин ичиш керек, иммунитет көтөрүш керек, аппетит ачылбай атат, постоянно ооруп атат, жазгы күзгү сезондо постоянно дары, антибиотик ичет. Азыркы балдар слабый болгон балдар, постоянно мен ичем, мен үйдө толтурам, мен тиминим бар, кофем бар. Бүгүн Нижала микс жидке алып келдим. Алдың беле дегенсиз кандай? Алгам, конечно, мен пакетим $700. $700 мен ошентип көтөргөм. Алып сатып эле көтөргөмүн. Анан кийин мен командамга да азыр айлык чыгат. Адам келип иштесе, рефералкасы чыгат. Бүгүн эле Нуржамал жайына 2,5 миң рефералкасын котордум. Айлыгын понедельник алып которомун. Мен еще бул айлыгым 30 миң айлыгым за какой месяц айтайын сиздерге? Бул деген за март. Марттын айлыгын мен ала элек болчумун. Апрелдикин мен понедельник алам, но апрель мен в общем иштеген жокмун, потому что апрель айы балам операция болду, мен курстарымды жаздырып бүттүм. Кашам алаша болуп атып, апрель айы иштебей койдум, бир 7 миң 8 миң сомдой бар. Ошондой чыгат да где-то. Иштебей койдум дегеним. Ито мен иштеген жок, мен командам иштеп, ошолордун негизинде чыккан айлык да. Вот командная работа, команда менен иштеген жумуш. И результаттар кандай? И ошентенен жана историямды улантайын. Ошентип бир эже келет. Короче, мен ушундай Назгүл дегенден келдим. Анын наставниги ким? Анын наставниги Айгерим. Айгерим деген ким? Алнаевичок. И мен Инстаграмдан көрүп калып, сүрөтүн көрсөтчүт. Онлайн иштесе болотого. Мен сүрөтүн көрсөтчүт. Мен деген могул кызды чакырып жүрбөдүм беле, кимге катталып калды деп ошондон чыгып калат. Көрсө Асель эже, Анжелика деле, ошо Асель эженин мен наставнигинин бир бутунда экен да, бир глубинасында экен. Потому что эки эле адам каттайт да. Наставниктер эки адам кетирет и ошондо болуп чыгып калат. Анан Асель эже мага жазат: Айгерим, биякта сенин командаңдын кыздары келип баштады, келип офиске отуруп иштебейсиң дейт. Мен жок Асель эже, мен офиске бара албайм дейм, мен балдар менен чыга албаймын үйдө деп. Ошентен элдин кишилери барып баштагандан кийин анан мен ийгой иштеш керек турбайбы деп анан офиске анда санда бир жумада бир саатка барып отуруп кетип ушинтип калдым да башындачы. Мен бошобойм деп атыпчы. Юта барам дагы айлыгымды алыш үчүн барат элем да. Элди каттадым да, акчасын алыш керек да, кийинки жума ошого барат элем да. Аселже мага айлыгымды бериңиз депчи. Ошентип барып баштап анан кызыгып кеттим да. Анан ошол келин башында жолдошу менен келген экен. Анан 2,5 жыл барбаган жери калбайт. Азыр турай албай жүргөн айымдар бар болсо, кулаңарга күмүш сырга силерге болбогон жери калбаптыр да. Действительно аябай ушундай бир эмелерди койгон экен. Кистасы барын, эмнеси бар, анан женский жагынан в общем проблема экен да. Короче, төрөбөйсүң деген эле акыр аягы төрөбөйсүң дешиптир да. Сен мындай диагноз менен төрөй албайсың. Медицина боюнча, медицина тут бессильна. Анан акыр аягы 2,5 жыл элестетиңиздер, 2,5 жыл ичинде адам не деген нерсени кылбайт төрөш үчүнчү. Не деген нерсени кылбайт, анан барат ошол жака. Подружкасы болуп калат да, ошо Назгүл эже подружкасы болуп калат. Ушундай барып көрчү, мен ушинтип кирдим, иштеп атам, давай товар алып көр деп, анан ал барып, ито акчасы жетпей калып 4 миң сомго алып кетет. Ито биздин команда попадать этип калган экен, жакшы. 4 миңге алып кетет, ага бир тмин, анан бир Нижела микс. Келеби ушундай ишилсе 7,5 миң, 6,5 миңи жанында жок экен да. 4,5-5 миң ушундай акчасы бар экен. Ар жагына жетпей калыптыр. Активация болгонго, анан ага жөн эле товар сатып коюшат. Кийин келесиң, катталасың деп. Кийин ошо келин катталды до конца. Анан хорошо деп ал кетет. Анан бир айга жетпей мен офиске барып отуруп калдым. Офиске барып отурсам эле бир келин отуруп да, анан айтып атыптыр: "Вот, ушинтип боюмда болду, тиңдей мындай" деп анандай угуп карап калдым да, десем анан Асель айтып: "Айгерим, билесиң баягыда сен кыздар келип атпадың беле, мына ушул келин болчу деп атпайбы? 91-жылкы эле жапжаш эле келин экен. Ушул келин болчу, Карагалтадан бери келген күйөөсү мындай дагы бир нерсени баштадыңбы деген сыппай эркектер всегда скептик болушат. Ушинтип келгенде ичсең ичип көрчүм, көрөсүң да" деп. Черный тмин, анан Нижела микс алып кеткен экен ошондо. Ошону алып кетип ичкен экен. Ичкенине канча болгон? 2 же 3 жума, точно айта албайм, но 2 же 3 жумадан кийин боюнда болуптур. 2-3 жуманын ичинде эле жолдошу да ичиптир, өзү да ичиптир да. Экөө тең бирдей ичип боюнда болуп келген экен. Анан результаттарың менен бөлүшпөйсүңбү дегенде айтканда, жаңы эле боюнда болду, аз эле болду ошо. Где-то бир канча бир айга жетпей эле кичине
бирөөнүн көзү бар, бирөөнүн сөзү бар, ошону корко тампак айтпай эле коеюн деген да. Ошентип эң биринчи результат ошол болгон. Мен ошону угуп алып аябай таң калгам да. Неужели это правда? Действительно ушундай төрүп атышабы деп. Потому что офиске барганда акта любой эле адам өзүнүн продукциясын мактайт. Любой сетевойдо иштеген адам продукциясын мактайт. И это нормально. Мен ойлойт элем да башында жөн эле мактап атат го депчи. А бирок андан кийин азыр целый телеграм канал бар бизде, эмелер башталды. Видео отзывдар баштады. Мурун текстовый отзыв келет эле, аудио келет эле, видео отзывдар жаап баштады. Действительно адам отуруп алып, колуна продукцияны кармап, действительно айтып берип аткандар, жөнөкөй адамдар офиске келип, үйүнөн ушундай отзывдар аябай көбөйдү. Мен силерге кээде чыгарып коюп атпаймынбы стористе. Сториске то 1 минуталык эле батат да, из этого калганы видеонун жарымы көпчүлүгү алып калат да. 2 минута, 3 минута сүйлөп видеого түшкөндөр аябай көбөйдү да. Анан ошондон ишенип баштадым. Анан башына барганда мондай оорулап туруп эмне ичиш керек десе эле, тмин, озон, кофе. Там бирөөнүн сахары бар экен, там бирөөнүн эмеси бар экен, там бутору үткөн, анан бирөөнүн бөйрөгөрү үткөн, анан бирөөнүн бөйрөгүнө ташы бар экен, анан бирөөнүн боору үткөн десе деле, бүт диагнозго бир эле дарыны бере беришет да. Анан каткырып күлгөм да. Ушу антпостун бир эле оору, толтура оору, 10-20 оору турса бүт баарын эле бир дарыны жаза бересиңер депчи, группага кирсең деле, мондай оору экен, эмне бериш керек десе эле, тмин, озон, кофе, башка сөз укпайсың да. Аябай таң калат элем да, күлгөм башында, ушундай да антпостун депчи. Любой эле ооруга бир эле дарыны бере берген болмок беле депчи. Бирөө башым ооруду, бирөө тишим ооруду, бирөө көзүм ооруду десе эле келип эле, как будто бүт баарын эле месага аналгин деп бере бергендей эле болгон да. Мага ошондой со стороны мага ошондой көрүнгөн да. Мен деп элечи. Аябай күлгөм, действительно каткырып күлгөм да. Азыр мен ошентсем күлүшөт да. Көрсө ал эме экен да, свойствосы в чём? Тмин бул организмдин иммунитетин көтөрөт экен. Конкретно жанагы энворктун тмини капсуласын ичсеңер, анын сырткы оболочкасы кальций экен, ичи тмин экен. Именно королевский сортко да бөлүнөт. Тмин сортко бөлүнөт экен. Ундун сорттор, высший сорт, биринчи сорт, экинчи сорт деген сыяктуу эле тминдин эле сорту болот экен. Биз азыр алып аткан тмин эмне үчүн кымбат дегенде, анын сорту королевский сорт болуп бөлүнөт экен. Королевский сорт өзү кымбат турат экен. Анын составында тимохинон деген бар экен. Тимохинонду еще Google'дан издесеңиздер болот. Биз жанагы 300 сомдон алып жүргөн, это по сути жанагы экинчи сорттогу ун деп койгула да. И то экинчи сорттогу ундун еще отходдорунан жасалат экен ал тминдер. Анын еще гарантиясы жок экен, кандай действие берет, эмне болот. Потому что мен канча адамдын уктум, ой, тмин ичкен базардан эчкеге жардам берген эмес деген адамды далай укканмын да. Вот. Это как грипп болуп атканда, ой, ичкен бир дарыны. Черный тмин семиртет деген чын азместирге андай прям. Ошондой кылат экен, получается. Анан бүгүн да фармацевт бар экен, ошол эжеден өтө көп информацияны угуп келдим да. И то медицинский тилде айтып берди, что-то көп түшүнбөй калдым. Андан кийин тмин ошентип иммунитетти көтөрүп атат. Озон деген бар. Озон для чего нужен? Озон, оказывается, организмди насыщает кислородом. Полностью кислород менен насыщение кылат экен. Жетпеген жерлерге мындай адам жөнөкөй жерден ала албаган кислород экен да, аны медиктер алышат экен каким-то образом. И ошол именно озондун составында бар экен. То есть ал полностью организмди кислород менен насыщать этип, полностью сосудтарды бүт жанагы эме деп коет го, кээ бир сосудтар сужались деп коет го, ичкерип кетип бир сосудтар дейт го, ошонун баарын калыбына келтирет экен. Анан кофе, смотря кофе сахары бар болсо, давлениясы бар болсо, либо арыктайм десе, кофенин түрү менен бар да, ошону подбирать этет. Подбирать этет да, ошонучу, подбирать этип туран ичет ал нерсени. И ошонун негизинде, оказывается, просто организмде сбой болуп атат да, какие-то оору болуп атат организмде, значит, он сбой берип атат организм. И вот тмин, озон, кофе просто, оказывается, восстанавливает организм. И организм өзүнө уже жана бүт керектүү витаминдер барып баштагандан кийин он восстанавливается, и по сути оору жоктой болуп кетет экен сам по себе. Вот бул жактан эч кандай магия деген нерсе жок, чудо жок, просто организмге керектүү гана именно витаминдер барат. Ошол составында, тминдин составында, озондун, там нижеламикстин именно ошол Энворктун компаниясындагы жанагы болгон продукциянын составында организмге керектүү продукциялар бар. Организмге керектүү витаминдин бардыгы составы бар. Ошону ичкен негизинен эле просто организм калыбына келет и все. Просто организмге чего-то не хватает. Мисалы, сиз кечке суу сууп атып эле, анан кечке бир тамак жей бергендей да,
жеп атасыз, но все равно суусуп атасыз и не можете понять, в чем дело, эмне болуп атам, эмнеге эле өзүнчө эле шайым кетет. Организм требует воды. Организм суусуп атат, а силер болуп камыр тамак уруп атасыңар же болбосо эт жеп атасыңар. Может тигини жегим келип атат, может муну жегим келип атат деп. Либо организм просто сизден фрукты, овощи, зелень сурап атса, силер барып алып, там тоого чыгып алып, кымыз ичип атасыңар, эт жеп атасыңар, 5 бармак жеп атасыңар, ошондой система да. Көпчүлүк учурда биз ошону кылабыз да. Организмге жетишпеген нерсени эле берет. Насыщает организм тем, что надо, бүт баарында. И ошондуктан бүт оорулардын көпчүлүгүндө просто жетишпеген үчүн жанагы керектүү базовый нерселер жетишпеген үчүн эле из-за этого вот это и происходит. Ошондуктан у нас что-то где-то болит, тиягыбыз биягыбыз ооруйт. И ошону ичтиңиз, все, айыгып кеттиңиз. И это нормально. Нормальная практика. Мен силерге айтар нерсе, потому что тмин, озон, кофе. Действительно, мага азыр мен биягым ооруйт, тиягым ооруйт дегендей мындай эмне кылам десе, мен айтам, тмин, озон, кофе частайм. Биринчи ай организм очищение болуш керек полностью. Шлактардан арылышы керек. Анан экинчи ай тмин, нежеломикс, анан кофе ичиңиз, пожалуйста, дейм. А если вот төрөй албаган, там трубасы өтпөсө, там еще ушундай балекет женский проблемалар, там киста, миома болсо, анда сразу нежеломикс. Он намного сильнее. Нежеломиксте 5 эменин витаминдин курамы. Ичинде абрикосовая косточка, гранатовая косточка деген ушундай түрлөрү бар да. Мен азыр тминимде кухняда калып калды. И он быстрее доходит. Мен ошо озон эмес, сразу нежеломикстен ичке баштадым да. Тмин ичтим, нежеломикс ичтим и кофе ичтим. Я сразу с этого начала. Конкретно. И балдарга тмин берсе болот. Көбүнчө тмин кантип арыктатат, кантип толгузат. И арыктаганга да толгоңго да жардам берет. Эгерде сиз арыктайм десеңиз, тминди эртең менен ичесиз, турар менен тмин, стакан суу ичесиз дагы, все, 40 мүнөт жүрөсүз. Анан только тамак жейсиз. Жок, мен арыктай мен тола албай атам, арык болуп кеттим десеңиз, тамакты жейсиз. Тамак жегенден кийин тминди ичесиз. Он так и действует. После ичесиз да. И таким образом либо арыктайсыз, либо толосуз. И көпчүлүк учурда эмнеге адам толбойт, анткени ичинде курттар бар. Глисты, орустар айткандай. И кичинекей балдардан түшкөн аябай көп результаттарды көрдүк. Эми чоңдор горшокко барбаса билинбейт экен да. Чоңдордон деле курт түшөт, но это не видно просто, потому что чоңдор горшокко барбайт элементарно. А кичинекей балдар горшокко барган үчүн курттун түшүп атканы постоянно видеого түшүп калат. Андай видеолор менде аябай көп болчу. Прям действительно курттардын жүргөнү горошокто аябай көп болчу да. Вот балам 10 күн ичип, 15 күн ичип, 1 ай ичип, 33 күн ичип, анан мына курт чыгып атат дегендер аябай көп. Чоңдордо деле это болот, просто биз горшокко барсак билмекпиз. А так билбейбиз. Аңдып отурбайсың, а баланы болсо аңдайсың, результат болот, бирдеме болот деп. Өзүңдү просто по состоянию эле карап коесуң да, и все. Вот. Эми муну кандай кылып ичет? Муну деген, мисалы сиз докторго бардыңыз, доктор сизге мондай комплексно дары жазып берди, капельница аласың, укол аласың, 3 маал бул дарыны ичесиң, бул антибиотикти аласың, тил бул. Сиз бардыңыз дагы, ойлондуңуз дагы, чотто мунун баары кымбат экен, мен лучше барайын дагы, өзүм көнгөн эле баягы эле дарымды ичейин, обезболивающийин деп туруп алып койсоңуз, эмне болот? Результат никакой. Либо мондай дарыдан капельница, укол, там антибиотик ала деген бардан карап туруп, эң арзан кайсы болсо ошону алып коюп ошону ичип атасыз. Вот такой результат получите. Көпчүлүк сурайт да, мону эле ичсем мындай болбойбу деп. Жана сурады го, кофеден боюн долобу деген. Точно ушундай результат да. Точно такой же. Мондай толтура бир эме турат, определенный баарын өтүш керек, чтобы определенный результатка жетиш үчүн. А вы пошли и сделали бир эле нерсесин алып койдуң, результат болобу? Конечно, болбойт. Тут то же самое, комплексно кетиш керек. Бардык жагынан результат батыраак болсун десеңиз, комплексно ичиш керек. Но при всем при этом адамдар доктор-покторго барса, ушундай капельница тигил бул десе акчасын аябайт, а ушундай баттарга келгенде наоборот аябайт да. Ойгочу болбогон нерсе деп. А бирок действительно мурун ошондой эле болчу, айлап, жылдап ичип, компаниялар, ар кайсы компаниянын дарысын ичип, кымбат дарыларды ичип, результат албай анан аягында уже все болбойт экен деп таштап койгондор да. Вот действительно. И муну деген монча ичсең анан результат көрөсүң дешет да көбүнчөчү. Результат болбой атат го, 2 ай ичип атам, 3 ай ичип атам десең, ой, жарым жыл ич, 1 жыл ич, анан результат көрөсүң дейт да. Көпчүлүк компанияларда ошондой.
ооба $700  29 күн ичинде жабышыңыз керек болот. Бул жактан болсо ич баштагандан кийин 1 жумадан кийин результат аласыңар. Конкретно 1 жума и уже ооруга жараша результаттар чыгып баштайт. Боюнда болду 2-3 жуманын ичинде. Просто-напросто. И менин наставнигим дагы өткөндө ифтарга чакырышты, ифтардан айтты да, канча жылдан бери төрөй албай жүргөм дейт. И вот тимин нижаламикс ичип, азыр кызым 1,5 жаш болуп калдыбы, ушундай болуп калыптыр. Өзү келгенде ошо 2 жылдай болуптур компанияга. Энворкто омега эмес, Энворкто черный тмин бар. Вот черный тминдин составынын ичинде и омега, и кальций бүт бар. Черный тминдин өзүндө эле. Азыр B12 деген чыгып атат, пока в наличии жок, но келсе тоже это уточню. Бизде бир эже бар экен, фармацевт экен да, өзүчө ошо дарынын бүт эмелерин, свойстволорун бүт баарын билет экен. Жана өзүм угуп отуруп, келиш керек экен дедим да. Мен 2 айдан бери офиске барбай алып, көп нерсени артта калып турмун. Вот. $700 29 күн ичинде жапса болот. Бирден тимин сатып отуруп тил жапсаңыздар болот. Спокойно. Кыргызда ким көп? Тууган көп. Кошуна колоң, тааныш, катыш, жамандык, жакшылыкта не деген адамдар менен жолугасыңар. Бирден эле тимин сатып койгула ошолор го. И причем при этом аны просто свойствосын баалуулугун айтып койсоңор, мондай, просто попробуй. Мен ушинтип баштап атам. Мен мондай иштем, өзүңөр ичесиңер да определенно мондай результат алдым, давай ты тоже попробуй. Ошентип эле сатып көргүлө и сами посмотрите. Бизде көпчүлүгү эле жаңы келгендер в основном туугандар эле сатат да. Туугандар эле, жакындар эле, комплексно алса эле бүттү жабылып калат уже. Уже жабылып калат. Эч кыйынчылык жок. Башына барганда аябай таң калып жүрчүмүн. Кантип эле болуп атат ушул нерсени деп. Результаттарын көргөндөн кийин уже өзү эле кете берет экен. Офис кайсыл жакта дейт. Офис азыр советский кайсы көчөгө көчтү. Мен бүгүн такси менен барып, ушул жакшы көрбөй калдым. Ютуп ар жактан таксиден түшүп бер жака арабча бирдеме деп жазылып турган экен, түшүмүн уккан да жокмун. Энворктун офисине айтылачы дедим да, жаңы офиске көчкөн да десем, мына моякта деп анан охранник токтотуп алып келишке сурады. Озон деген бар экен го, анан кофе деген бар экен го, анан чынында тимин ушундай жакшы экен. Анан кантип ичиш керек экен, эмне кылыш керек экен деп ага реклама кылдым, бирок номерин албай баса бердим дедим. Мурун кийин информация берип жүргөн адамдар бар да. Катталуу бекери мен силерге дальше айтып берейин. Ал жакта башында мага мени что смутило, онлайн обучение жок экен да, офиске кел деп берет экен да. Башында мага аябай неудобно болду. Это еще региондордо жашагандар болсо дагы, это неудобно да, Бишкекке офиске келсе. Но региондордо офистер ачылып атат азыр, конкретно бүт жактарда офистери бар. Но мен онлайнга көнүп калган жаным 2 жылдан бери, 3 жылдан бери онлайнга көнүп калган жаным офиске кел десе эле жолобойм да менчи. Ооба, азыр көпчүлүк ишенбейт действительно. Анан компания жөнүндө, продукция жөнүндө офиске кел десе эле все дейсиң да, рахмат депчи. Менде башында действительно ошондой болгон да. Действительно ошентип мен жок дегем да, кереги жок депчи. Анан мен мурун Фаберликте обучение кылгам. 4 этаптан турган поэтапный орусча обучение кыргызчалап чыкканмын да. Телеграм каналымда спойлер турат ошол боюнча. У меня есть опыт. Анан бул жака мен азыр обучение кылайын деп атам. Как раз могу акча марафон, самооценка марафон бүтүп алсаң, бүт курстарым пока бүтүп алсын, анан башотум мен бир Энворкко кирип, бир жакшы бир обучение создавать этейин деп ойлонуп койгонмун. Азыр ошонун үстүндө буюрса баштап атам уже. Баштап койгом. Бүт онлайн кантип регистрация болуш керек, онлайн кантип заказ кетириш керек, онлайн башка адамды кантип катташ керек, кантип личный кабинетти көрүш керек, айлыгыңды каяктан көрөсүң, тегин каяктан көрөсүң, полностью барып, офиске барып, телефонду карап отурбастан бүт баарын запись кылып жаздырып, бүт киргиземин, командам үчүн беремин. И бул жакта келген адамда кантип иштейм, эмне кылам, деп мейдемей жок. Аласың, телеграм каналдагы шаблондор болот, мисалы, активация мондай, мол пакет алсаң мондай болот, тигин алсаң тигиндей болот. Маркетинг план мондай, мисалы, 2 адам алып келесиң, ал мондай. То есть бүт баарын готовый текст кылып жазайын деп атам. Телеграмга келдиң, копировать еттиң, теге жөнөтүп койдуң. Суроо берди, жооп бердиң, суроо жооп кылып, полностью даярдайын деп атам. Ошонун баардыгын отуруп алып, шаблон кылып. Бул биринчиси, чтобы упростить работу, потому что мен башында сураган адамдарга ушундай лень болчу, жооп берген. Вот действительно өлөрүм кетет элем да, голосовой. Кечке сүйлөйсүң, анан адамдар деп туруп жок болуп кетет, либо вообще жооп бербейт да. Это мне прям нерв болуп кетчүмүн да. Азыр уже ошол нерсеге өттүм, бир текст жазып алып эле жөнөткөнгө өттүм да. И так намного проще, действительно адам сразу понимает, мондай турбайбы, все хорошо, давай.
катталыш үчүн эмне кылыш керек? Жөнөтүп койдуң, текстти копировать эттиң, жөнөттүң, данныйларды жөнөттү, видеону көрдүң, каттап койдуң, все. Либо адам өзү катталам деди, ага ссылканы таштап койдуң, өзү катталат и все. Мен самостоятельно катталгам, потому что ошондой бир обучение кылам. Бул биринчиси. Суроо жооп маркетинг боюнча полностью, продукция боюнча, маркетинг боюнча, кандай иштеш керек, кандай пакет жабыш керек, это целый блог, телеграм-канал болот обучениясы менен полностью. То есть бери и делай деген нерсе да. Чайнап берем, жут деген сөз да. Оозуңа салып берем, маржаны чайнап жутуп кой деген сөз кыламын да. Потому что мен любой нерсени жөнөкөйлөткөндү аябай жакшы көрөм да. Упрощенияны өтө жакшы көрөм, татаалдаштырганды өтө жаман көрөм да. И көбүнчө муну кимдер кылат? Жалкоо адамдар кылат. Мен аябай жалкоомун, ошондуктан мага бүт бардыгы мындай четко, ясно, конкретно болуп турса, мне проще работать, оңой иштейм да. Аябай перфекционистмин еще. Азыр эле калды. Бир саат сүйлөп салыптым, билбей эле. Перфекционистмин да, бүт бара мага идеально, четко, мындай конкретно болсо, 1,5 суроо берсем дагы ошондой жооп алмайынча алымсынбаймын да. Я вот хочу вот так конкретно сделать. Адам конкретный суроо берди, конкретный жооп. Бул биринчиси болот. Адан кийинки, бул эми жаңы келген новичоктор үчүн маркетинг план полностью кантип иштеш керек. Анан кийин катталдыңбы, эми адамдарга монтип жазып баштайсың. Мондай суроо берсем, мондай жооп бересиң. Экинчи блок болот уже. С чего начать? Кантип иштеп баштайм? Кимге айтам? Айылда жашаймын. Же болбосо тааныштарым жок, туугандарым жок, эч ким албайт, эч ким ишенбейт дегендер үчүн это будет второй блок. Мондай иштейсиңер. Возражение менен мондай иштейсиңер. Конкретно по блокам бөлүп коюн атам өзүнчө. Андан кийин үчүнчүсү онлайн кантип иштеш керек. Эми онлайн кантип иштеш керек дегенде эле айланып келип ушул эле неге Инстаграмга такалат. Инстаграмды бардык эле колдоно билбейт. Ошондуктан прям я с нуля это буду создавать. Инстаграмды кантип ачыш керек, кантип продвигать этиш керек. Это уже азыркы эле SMM курсу да, ошол SMM курсу полностью менин командама келген адамдарда болот, но ким 700 пакет жаба турган болсо ошону беремин деп атам. Бүгүн наставнигим айтып калды, Айгерим, сен онлайн обучение кылсаң, биз кыздарыбызды кошолу депчи. Жолдошума айтсам, сен барын кылып жүрө бер, ошонун баарын бекер дейт да. Анан я говорю, бекер болбосо, если башка веткадан келе турган болсо, пожалуйста, акчага сатып алсын деп атам да. Ну это тоже круто, потому что башка курска деле СММге окуса деле ошол информацияны алат, менден деле ошол информацияны алат, там без разницы да, особой. Но здесь будет конкретно про энворк. Энворктан кантип иштеш керек. И личный бренд, там, сторис кантип тартыш керек, кантип сатыш керек. Обо всем об этом у меня будет конкретное обучение, потому что мен бир эле нерсени кайрак акча бергенди өтө жаман көрөм. Бир эле нерсени зарлап акча берген жаман көрөм. Ошон үчүн азыр курстардын бардыгын запись кылып койдум. Бир эле нерсени мондай акча бербеш үчүн. Ошондуктан азыр акча марафонундагы, самооценка марафонунда конкретно бир тарттым. Все в записи, берите, смотрите депчи. И ким иштеймин десе, ким кызыкса, но смотрите, в чем тут эме болуп атат эмнеси, эгерде сиз азыр вот үйдө отурам, акчам жок, бирок мен жакшы акча тапкым келет десеңиз, бизнес баштай турган болсоңуз, элементарно, допустим, магазин ачкыңыз келип атат. Магазин ачыш үчүн аренда аласыз. Аренда, акча, товар аласыз, акча. Башына наличка менен хоть с чего-то нужно начать. Мен азыр кураторум Мунара. Мурун эле магазин иштетет эле, эжесине жардам берет эле да. Заряда деп өткөндө стористен көрсөттүм. Ошону сурасам, канча менен баштадың десем, материал алганым 20 наличка алганым 20 000 болду деди. 20 000 наличка акча менен баштадым. 20 000 это тоже уже деньги. Магазинди ачыш үчүн, баштадым деди. Окей, материалга канча алдың десем, материал где-то 100-150 миң тегереги деди да. Материалга ошондой товар алдым деди. Уже $2,000 уже чыкты. 170 миң где-то. Элестетиңиздер, 1,5-2 миң доллардын товар обороту уже чыкты. И ай сайын ал аренда төлөйт. И аякта постоянно иштеш керек. Эртеден кечке магазинде отурат. Ал магазинге ачып алганы көп эмелерден калып калды, мероприятиядан калып калды да, действительно. Өткөндө биз гайд-паркка барып кураторлор менен барып келдик, анда калып калды. Андан кийин көчө айтта куратордун үйүнө барып келдик, анда калып калды. Почему? Потому что магазинди таштап кеткен адам жок. Иштетиш керек, акча чыгарыш керек. Понимаете? Анын бардыгы убакыт, эмгек. Ошол жакта канчалаган адам келет, кетет. И любой жакта ошондой бизнес баштасаңыз, по-любому вложение керек. Бизнес с нуля
эмнени баштай аласыз? Нөлдөн эмнени баштай аласыз? В любом случае. Аренда, потом арақ шарақ сатат экен, сертификаттарың барбы десем, бар дейт, бүт барын алдым дейт. Это тоже деньги, бүт бар акча да конкретно. Бизнес кылат, патент төлөйт, анысы акча. Везде деньги. Анан отуруп эл айтат да. Бир акча табайын дейм, бирок любой жака барсаң деле киши чыгыш керек экен, анан акча салыш керек экен, анан не тай дейт да. Ну представьте, Мунара ошончо акчаны салды, анан магазиндин жаап койду. Киши келеби ага? Жабык магазинге? Нет, конечно. И тут то же самое, то, что вы приходите в компанию, оозуңуз ачылбаса, оозуңуз жабыкпы, значит магазиниңиз жабык. Мен ошол нерсени монда конкретно түшүндүм, потому что 2 ай мен N-Work'ту реклама кылган жокмун. Мен реклама вообще болгон жок, көрүңүздөр. Мага эч ким жазган жок, и мен эмне болду? Товар оборот менде болгон жок, мага акча чыккан жок. Вот результат. Вот результат. Көрөсүздөр го, апрель айында зарплатам бир 7-8 миң. Потому что мен иштеген жокмун. Потому что мен магазиним жабык турду. Силердин оозуңар, силердин магазиниңер. Силер сүйлөп турсаңар, айтып турсаңар, адам ошону түшүнүп, мында ушул бар экен деп, эгерде магазинди ачып, эшигин ачып, ичине товар коюп койсоңор, эл келет. Биякта товар бар турбай, ушактан алса болот турбай, элементардан нан алайын деп. Мен 2 саат отурдум магазинде. В основном нанга келишет экен. Көпчүлүк адам нан эле сурап келет. Нан барбы, нан барбы, нан барбы, нан барбы. Анан насвай сурап келет экен. Самый популярный ушул экен магазинде. Нан, насвай, нан, насвай. Тамекини эле көп өткөн көргөн жокмун, спиртнойдун көп өткөн эле 1-2 жолу эле көрдүм. Там супу, майда чүйдө өткөн 1-2 эле жолдум, но в основном нан менен насвайды эле алып кете беришет экен. Бүттү жалаң эле ошону алып кете берет экен. Жай келтат, жайына суу болот. А магазин жабык болсо эч ким келбейт. Это то же самое, что сиз товар топ-топ койдуңуз, алып койдуңуз, эч ким айтпай отурасыз, анан айтып атасыз, мен соодан болбойт да, чота. Чота не то. Чота бул компания жаман окшойт деп анан башташат да. Чота менен эч ким албайт атат. Чота кымбаттап атышат депчи. А почему? Потому что вы не говорите. Товарды отчойто басып алып туруп жатып алышат, айтпайт. Айтпасаңар ким билет? Көз ачык эмес да, мисалы. Барып сен эмне алып атасың деп сурабайт. Туурабы? Мен энергия кактын аласыз дейт, силерден алам. Туурабы? И все. Магазин толтуруп туруп бекитип жатып алгыла, товарыңар чирип ирип жок болот. Ким күнөөлүү? Магазин ачпай койгон. Ким күнөөлүү? Ой, тиякта жумушум болуп калып, анан балам ыйлап калып, анан үйдө конок келип калып, анан тигинтип калып, анан магазин ачылбай калды. Ну и что? Магазин-то твой. Анан тияка чакырып кет, анан бияка чакырып кет. Но Мунара действительно, у нее времени сейчас нету. Магазин ачып койду, но у нее времени нету. Но она понимает, ал азыр кандай иштеп атат? Подряд алды да толтура. Ошо подряддын баарын кутулайын деп атат да, карыздан кутуламын, нольной кылам, анан реализатор алам деп атат. И она ошого убактысын, энергиясын, күчүн болгон бүт ошоко жумшап атат. И тут то же самое. Пока $700 жапкычакты, просто күчүңөрдү ушул жака жумшап койгула, бүттү. $700 бир айда жаптыңарбы, все, ана эми сала бергиле. И 2 адам пока $700 жапкыча 2 адам таап койгула, все, потом отдыхайте. Мен мына жаттым 2 ай, Киевде жүрдүм. В общем айткан жокмун компания жөнүндө, эч нерсе айткан жокмун. И мен эгерде тупо мага акча табыш керек болсо, жөн эле акча табыш керек болсо, мен анда күндө сториске күндө реклама кылмакмын ар кайсы нерсени. Бар жоктун баарын реклама кылмакмын, мен сторисимде реклама чыкпайт. Эмне үчүн? Анткени мен рекламаны подбирать этем, өткөн эфирде эле айтканмын. Мен бар жок нерсени киргизе бербеймин. Жана азыр Элиза дүкөнү чыгып атат, ким иштесе таарынбаңыздар, но на это я смотрю очень даже негативно. Адам келсе, качан арам болот иш. Адам келип туруп, ошол кайсы бир компания келип акча салып туруп, бирок взамен эч нерсе албаса, бул арам нерсе. Анан ал дагы башка адамдарды чакыртып акча алып келип, алар алып келип, ошонун негизинде акча алса, бул арам. Вот это неправильно. Чынында ошол туура эмес. Бул арам иш болуп эсептелет. Ошондуктан монча сом менен киресиң, анан монча сом аласың, анан мондай белек аласың дегендерге мен сразу сурайм да, окей, мен кирем. Эмне алам ал акчага десем, эчтеке албайсың дейт да. Значит, арам деймин да. Значит, это неправильно. Эч бир жака туура эмес. Туура келбейт. Мен ошончо адамды алып келип, ошончо адамдын эмне кылып атам, жоопкерчилигин алып, менин ишенимиме кирип атат, жоопкерчилигин алып атам. Анан бир күнү болсо бир күндү компания жабылып калды. И акыркы келген адам эч нерсеси жок калды.
А мен карыз болуп калдым, мен жоопкерчиликтүү болуп калдым. Мага керек ошол нерсе. Ай сайын 700 доллар жабыш керек дейт. Жок, бир жылда бир жолу. Азыр май айына келип 700 доллар жаптыңызбы, бүттү. Кийинки май айына чейин таар албай койсоңуз деле болот. Эч нерсе албай койсоңуз эчтеке болбойт. Бир жылга. Ай сайын жабыштын кереги жок. Ай сайын болсо мен иштебейт болчумун. Ай сайын 700 доллар мен каяктан табам деп. Өзүңөр таап алла дебекмин, канча тапсаңар дагы депчи. Анан потому что ал нерсеге адам чакыра албайсың да. Баары эле 700 доллар таап сала бербейт да. Туурабы? Бир жылга. Ошондуктан мен ушундай рекламаларды в общем албайм. И мага азыр жазбай деле калышты, түшүнүп калышты. Анан ар кайсы сетевойлорго өтө көп чакырышат. Мен чын эле айтайын, өтө көп чакырышат. Айгерим, мен сенин деген, анан кишиң көп, анан командаң көп, анан алып кетесиң тигил бул. Я говорю, нет, мага ал нерсенин кереги жок. Мен келгенден бери эле бир эмесе 2 сетевойго чакырышты. Келип угуп кетти, анан информация алып кетти. Бардым, көрдүм. Рахмат деп кетип калдым. Мен туура компанияны тандап мен иштеп аткан компания өзүм чын эле менен ишенемин. Иштеп атам ошол нерсеге, адамды мен уят болбостон алып келемин дедим да. Мне тут хорошо, потому что мен бул жактан действительно результат көрүп атам. Не так, чтобы теги лидер монча акча таптыр, анан тиякта тинчи акча таптыр. Нет. Мен силерге просто өзүмдүн результатымды айтып атам. 30 000 айлык – это очень даже хорошо. Туурабы? Даже 33 000 ушундай чыкты да. Мен ошо ортодон товар алып салганмын да, минус болуп чыгып аткандан соң ошол бир 7-8 миңге товар алып мен сатып ийгем. Ортодон бир комплекс бир жеге товар сатып 7 миңге, ортодон бүгүн эсептесем 2200 сом пайда көрүп турмун. 2200 сом. 7 миң сомго товар саткам, 2200 сом мага түшүп тур. Бүгүн эсептедим аны. Өзүңүз кеттиңизби, иштиңизби? Ооба, мен до сих пор ичип атам. Мен башында ичип баштаганда айтып атпаймынбы, жакындарыма, туугандарыма сатып эле, өзүм кошуп ичип эле, до сих пор ичем. Мен кандай результат алдым? Давайте о своих результатах расскажу. Мен балдарга берип баштадым. Мен балдарым тамак ичпейт да. Ушундай аппетиттери начар. Анан тиминди күндө бир маал, мурун эмесин берет элем да, жанагы идиштегисин берет элем да, суюктучу. Анан өлө ачуу эле алчу. Анан муну берем, өздөрү чайнап жеп алышат. Аппетит конкретно ачылды. Тимин аппетитти реально ачат. Конкретно ачат. Бул биринчиси. Экинчиси, жолдошум ичип баштады. Жолдошумдун проблемасы спайка болгон, операция. Спайкадан кийин ашказан оору эле, бир дем эле боло берчү да. Курту бар болсо сөзсүз түрдө бериңиз. Сөзсүз түрдө бериңиз. Курт түшөт действительно. Жолдошум ичи курулдаган токтоду. Балам чачы вообще жок болчу, суюк. Что кызымдыкы, что баламдыкы. Бир тал эле чачта. Аябай слабый. Тем более после наркоза, после операции балдарым аябай слабый меники. Анан чачтары коюлду конкретно. Азыр балам чачы калың. Кызымдын да чачы реально калыңдады. Мурункуга караганда азыр жожо чачтары чыгып жүрөт да. Аны кайдан билдим? Жожо чачтары көбөйүп калыптыр уже. Кыска чачтарычы, значит, чачы коюланып атат да, таким образом. Жолдошум чачына ак кирип баштаган. Анын актары жок болуп кетти. Просто ага витамин жетишпегенден экен да, у меня гены. Мен мектептен баштап эле чачым аарып баштаган, поэтому билбейм мага подействует, не подействует, но пока не подействовал, но жолдошумдун ак чачтары в общем жоголду. Я прям таң калдым да, действительно, аябай көп кеткен в последнее время чачы. Балдар, айсуу балдар тамак ичпесе күндө бир эле мал берип кой, ошол эле жетиштүү болот. Конкретно аппетитти ачат экен. Кичинекей балдарга бир күндө бир эле мал бересиңер, андан көп деле кереги жок. Иммунитетти көтөрөт. Аны деген, получается, жанагы капсуласын аласыңар да, ичинде 60 капсула. Аны ичин ине менен тешип туруп сыгып берсеңер, кичинекей, слишком кичинекей болсо ичин ичет, сыртын өзүңөр жеп алсаңар, сырты кальций, жанагы уйдун шыйраны холодец жасайт го. Вот оймун ошол экен да, сырты холодец сыяктуу эле кальций экен. То есть башка эле обычный 300 сомдук тиминди алып туруп сууга салып көрсөңөр, сырты эрибейт анын. Сырты пластик. Ошо пластикти биз жейт экенбиз да. Мен деле жегем, ичкем ал нерсени 300 сомго алып. Мен постоянно ошону иччимин. Биринчи катта алганда канча сомдук товар алабыз? $75 минимальный. Ушундай бергендерчи дейби. Акчачы эгерде ген болбосо, кийин келген болсо, какой-то через какую-то проблему кетет экен. Мен жолдошуман көрдүм ошол нерсени. Жолдошум чачы аябай коюлду, катуу болуп калды чачы. Чачы аныкы бат өсөт өзү элечи. Я прям завидую да, бат ушунча, чачы ушундай бат өсөт. Азыр в общем бат өсүп калды. 20 эми чыгам ак чач көбөй баштады дейт. Меники мисалы генден да.
Мен атам чачак болчу, эжемдин байкем баарын чачак да. Мен мне со школы так. И поэтому меники прям карарып кетет деп эме кылган жокмун. И жолдошум постоянно баш ооруйт эле да. Башым деле жатып калат эле. Постоянно тримол ичет эле. Тримол менен жашап калган последнее время. И баш оорусу айыкты, ашказан айыкты. Конкретный результаты. Ашказандын калыбына келгенде сүйүндүм да. Баарынан да спайка, после операции спайкадан кийин опасный ашказандыкычы. Мен ошондон эле коркот элем, сарсын болгонум ошол эле да. Конкретно айыкты. Балдарым аппетит ачылды. Азыр деле уже операция болуп келгенден бери канча бир 2 жумадан ашык убакыт өттү. Кайра балама берип баштадым. Кайра бирден таблеткадан кечкисин берип коем, тамактан кийин ичип алышат. И нормально. Сыртын чайнап жеп алышат. Кальций да болот, боюна дагы. Дополнительный витамин бербеймин. В общем бербейм. Ошол эле жетиштүү болду. Кышында как раз витамин жетишпей баштаганмын, ошол кезден баштап эле. Балдарга кичине эс алдырып берип коем да. Бир 10 күн ичип, 5 күн токтотуп, организмге жараша. Барды балада проблема жок болсо, ден соолугу жакшы болсо спокойно псориазга алага болот ага деген сиз тмин, нижела микс, кофе, анан нижела микстин жидкии бар. Мен жана жаңы алып келгем. Кичинекей эле да. Нижела микстин жидкийин сыртына сүйкөйт. Моллюски деген диагноз койду, кызым денесине чыгып атат, ошого да жардам берет. Ал деген скорее всего ичинде болгонго, ичиндеги денеге чыгып атат да. Аны просто тмин эле бересиң, и ошол тминди сүйкөйсүң. Кичинекей балдарга нижела сүйкөгөндө болбойт. Только тмин. $75 алса, ошол боюнча ичпейсиңер. Жок, моллюски деген укпаптырмын, но просто попробуй тминди күндө 1 маал бергенге. Мэри дейт, сиз кайра эфирди көрүп чыксаңыз, полностью түшүнөсүз толугу менен. Продукция боюнча кимде кандай суроолор бар бериңиздер. Бүгүн эме боюнча сүйлөштүк. Мага бүгүн келген мен классташым экен. Параллель класста балыкчыда окуган экенбиз. Анан кимге жазылам деп жүрөм, акыры 1 жылдан кийин сага келдим дейт да. 1 жыл мурун Назмиден укканмын, кел десе келбей койгом. Эми ошо сага келип деп бүгүн $75 товар алып кетти. Жолдошу коронавируста катуу ооруган экен. Адышка берип, прям страшно болгон экен да. И ошо жөтөлүнү да алып кетти. Тмин, озон алып кетти. Давленияга эме кылат. Давление нормализовать эткен кофе бар. Высокийби же низкийби? Эгерде давление высокий болсо, анда кремалий деген кофе бар. Ал жеңил да кофе, ошол кофени ичет. Если низкий болсо, зима же болбосо сада ичет. Мен давлением постоянно низкий, поэтому мен зима ичем, постоянно зима же болбосо сада ичем, да, көмбүрөсүн ичем. Бетинде курттар деп коет го, бет кызарып, ошого болобу дейт. Бет кызарган деген это жанагы эмеби? Не деп койчу эле, аты башка го ал оорунун. Атын көчкүрүнтүп койбодум, монда бет кыпкызыл болуп калган, это же другое. Но мен бетим кызыл билбейм, по-моему, дейт турат. Мен эле бетим кызыл болчу, в принципе. Мен мурун тоналка менен жуушумун, азыр бетимде без ничего, тоналка жок, единственный солнцезащитный эле кремим бар. Эч кандай маскам жок. Но бет тунарды. Ал неге жардам берет? Организм ичин тазалаганда полностью лишний шлактын баары чыкканда бүт кетет. Венерде тизе ооруганга мен жана эле айтып аткан тмин, озон, кофе, анан купирос ошо. Нижела микс жидкийин сүйкөйсүң именно тизеге. Именно ошо нижела микс жидкий, азыр мен силерге көрсөтөйүнчү. Кичинекей эле мен бүгүн алдым ошону, мен могу бетимде ПМС болгондо эле бетим ушул эки точкама эле чыга берет, могу чекем ортосуна чыгат да. Постоянно ушундай да. И менде ПМСтен результат болду, кстати. Мен мурун 10 күн келет эле да, мен эркектерди көрөт, поэтому байкап сүйлөбөйүн, айымдар түшүнөсүздөр деп ойлойм. 10 күндөп келет эле. Женский жагынан проблемам ошол болчу. Баштан келип баштаган эле ошондой болчу. 1 жума 10 күн стабильно. Эч бир эметпейт эле. Анан мен нижела микс ичип баштаганмын. Вот Киевге кетерде алганмын нижела миксти. Анан мурун тмин менен эле кофе ичип аткан элем да, азан ичкен эмесмин. Тырыкка маска жокпу дейт. Азыр кремдери бар. Врачтар бетте курт бар экен дейт. Анда нижела озон ичип көрүңүз, Венерде комплексно ичип көрүңүз. Жүрөктү май басканга да жардам берет. Бөйрөктөгү таштардын баары түшөт экен. Тазаланат. Бронхит, астма бүт кетет. Просто организм болгону восстановление болот, өзүнө келет, бүттү. Кандайсың агер менин баламдыкы экзема болуп калыптыр, ошого чоң мен нижела микс сыйпаса кетеби дейт.
балаңыз чоң эле экен, азыр эже где-то тмин бериңиз, ал баары бир ичинен чыгып атат да, жөн жерине келген жок да. Нижала микс менен мондай эле. Бул деген 880 сом турат, скидка менен 770ден аласыздар. 110 сом эме болот да, скидка болот да. Тонким слоем эле сүйкөйт, бул кичинекей эле, но көпкө жетет. Поверьте мне, потому что муну аябай жука кылып сүйкөйт. Мына мондай эле, ичине көрүнөт экен, көрүнбөйт бекен. Нижала микс деген ушу. Ну, запах так. 12 жаш. Ооба, мына нижала микс жидкий ушуну сүйкөсүн и плюс тмин ичсин. Обязательно көбүнчө биз ооруларды сыртынан эле дарылай беребиз да, ичинен дарылабайчы. Ичинен да дарылаш керек да, обязательно. И вот меники именно месячный цикл. Мен нижала миксти мындай ичтим да. Мен мурун эмне кылат элем, мурун мечтим келгенде ооруйт эле. Анан экинчи эмчектен чыгаргандан кийин эмчегим ооруп калган эле да. Бир эмчек менен ооруй берет эле да. Төрөбөгөн адамдарга нижала микстин монун капсуласы жардам берет. Я вам 99,9 гарантия берем. Төрөгөндөр аябай көп. Действительно төрөгөндөр аябай көп. Арыктайм десеңиз, кофе менен ичесиз. Өттөгү ташка тоже озон. Комплексно кетсе жардам берет 100%, я вам скажу. Неле атын көчкөр. И нижала миксти мындай да, мен азыр еще 5-6 капсула турат. Өткөндө эле бетиңиз да угрей эле го, азыр бир нерсе жок, рисовать жатасызбы дейт. Бетиме постоянно уход кыламын. Мына азыр деле угрий турат бетимде. Бул качан чыгат, мен мечтим келгенде чыгат. Если бетим угрий болсо, значит агирим мечтине келет деп түшүнө бергиле. Мурун 10 күн кыйналат элем. Арыктаганга болот айсылуу эмени. Тмин, озон, азыр кофе в наличии болбойт атат в общем. Тмин менен озон ичсең деле конкретно арыктайсың. Бизде бир эже, менин кураторум 6 килограмм арыктаптыр. 6 килограмм таштадым дейт. 86 болчум, 80 килограмм болуп калдым дейт. Кандай маска колдоносуз дейт. Меники бүт фабриктеки. Фабриктин продукцияларын колдоном. Но бүт эле орунду сыртынан эле чаптай берген болбойт. Ичтен, бүт баары ичтен чыгып атат. Беттеги, денедеги проблеманын баары ичтен келет, ичтен. Биринчи ичиңерди дарыласаңар, сыртка чыкпайт ал нерсе. Анан мен ПМС эмне болду? Мен нижала миксти бир күн ичем, 2 күн унутуп коем, бир күн ичем, 2 күн унутуп коем. Ушундаймын да. Тминди эртең менен ичем, кечкисин ичпей коем. Потому что тамак ичип алгандан кийин эстейм да. Тамак ичип алгандан кийин ичсем толуп кетем да, анау менен да. Анан кечкисин калып калат. Кечкисин ладно деп нижала миксти ичип алам. До сих пор эле бир 5-6 капсулам турат, 30 капсуладан. 30 капсуланы бир айда ичишим керек болчу. Мен 2-3 айдан бери ичип атам. До сих пор эле бир күн ичип, бир күн ичпей, бир күн ичип, бир күн ичпей атыпчы. Но менин ПМСим, вот не поверите, 10 күндөн 2 күнгө кыскарды. Представляете? Мурун аябай ооруп жатат элем, кыйналат элем. Фабриктин Мастоп деген продукциясын ичип эмчегимден ооруганым баскам. Анан ПМСим дагы келерде, ПМС келди, башталдыбы, Мастопду ичем бир таблетка. Басылып калат элем да, жыргап калат элем. Но именно кайра кийинки айда келгенде ооруй берет элем да, 2-3 күн жатат элем. Тамакты жейт элем, ушундай бир состояние болот эле. Белим ооруйт эле, толготуп аткандай эле болот элем да. Төрөгөн айымдар түшүнөсүздөр, толготуп аткандай эле болуп берет элем да. Ушундай кыйналат элем. Анан последнее время Мастоп ичип жаным калып атканда, особенно төрөгөндөн кийин более болезненный болуп калдым эмнегедир. Ичти тазалаш үчүн тмин, озон, кофе ичиш керек, бирок пока кофе жок. Тмин, озон экөөнү ичсе нормально. Турцияда азыр жабык болуп, карантин болуп, продукция келбей атат. Короче, ушундай кошмар болот элем да. 10 күн жүрөт элем. Элестет эле, бир айдын ичинде 10 күн месячный, бир күн бар, бир күн жок. Бир күнү вообще обильно келет, бир күнү вроде барсаң тотоп калды, эртеси кайра келет. В общем, ушундай менде бир нарушение болчу да. Мен гинекологко, врачтан өтө корком да. Сенесиздер, вообще корком, жолобойм да. До сих пор стоматологко барбай жүргөнүм да, себеби ушул да. Укол, бир нерсе, мындай болевой порог меники аябай низкий да. Мындай кичинекей тийип койсо эле денем көгөрүп калат, мен соолуп калат, аябай качам да. Ошон үчүн барбайм да эчкимге. Ушундай бир проблема болуп баштады, особенно после вторых родов, особенно конкретно проблема болуп баштады. И мен бир күн ичип, бир күн токтотуп, эстегенде ичип, Киевде жүргөндө до сих пор 2 ай Киевде жүрдүкпү, ошондо нижаланы алып кеткем, до сих пор келдим, до сих пор турат. Эстеп ичип коем. Но менин последний 2 айда ПМС 2 күнгө кыскарды. 10 күндөн 2 күнгө, я вообще в шоке.
өткөн айда мен шок болуп калгам. А что, все что ли? Где все 10 дней депчи, 10 күн кана дегем да. Мында уже көнүп калдым. И бар атаңа айтылачы. Не, азыр алып берем барып турга. 2 күн. Это и то, что мен тминди үзбөй ичип аттым, но именно нежелый миксты редко ичип аттым. Мен эмне үчүн нежелый миксты тандадым? Женский жакта проблемаларым чечиш керек болду да. У меня женский жактан проблемаларым чечейин деп ичип баштаганмын. Короче, конкретный букет проблем болчу. Гинекологка барчу эмесмин, но я понимала, что у меня проблемы есть. Но я не решала. Гинекологка барсаң, тыйын жазып берет, мын жазып берет, ла-ла-ла-ла-ла-ла, и вот такой букет жазып берет да. При беременности анализ тапшырганда постоянно белок чыгат эле, постоянно бөйрөгүм ооруйт эле, в общем, вечно эле ушинтип жүрчүмүн. Хотя минимальный, но чыга берет болчу да. И действительно, азыр вот именно женский жактан конкретно мен өзүм оңолуп калдым, вот действительно. И бетке качан угри чыгат, женский жактан проблема болгондо көбүнчө бетке да чыгат. Аял киши бош убактысын көбүнчө эмне кылыш керек? Сиз эмнени жакшы көрсөңүз, бош убактымда мен монтип эфирледе отуруп элге жооп берген. Я от этого прям кайфую. 1,5 саат болду сүйлөп атканым уже, да, спор кете электин. Амир кичиречи. Ошо, ооба, кызыңыз канчада? Өнөрүжө. Амир кичирет алчы дейм. Кызыңыз канчада? Мен азыр ооруган деген эмне экенин унуттум. Тамакты уруп жегенди унута элекмин. Первый день мен дагы эле тамакты уруп жеп атам. Мурун 3-4 күн тамакты вообще жечүмүн. Таттууну баса калып жечүмүн. Прям вообще болчу да, өзүнчө элечи, айтсайын. Ушундай бир жечүмүн, тамакты, таттууну, шоколад урбай жечүмүн. Азыр таттуу жегим келбей калды, вот түшүнөсүздөрбү? Камыр тамак жегим келбей калды. Ну не тянет уже, не хочу уже. Потому что организм уже насыщается. 18 жашында берсес болот. Атаңы сурачы бір самолетыңды. Мен иштеп атам балам, Бул мен телефон эмес да, бул атаң телефону да. Күч эле ушуганыкы да. 18 жаш болса тмин и плюс нежелательный микс ичсеңиз болот. Это вообще минимальный результат, я вам скажу. Минимальный результат. Вот мен тиди качты болуп ичип жүргөн кезде тминди ичтим конкретно, но нежелательный миксти я не скажу, что прям күндү ичип атам деп. Мен алдаганды өтө жаман көрөм. И чтобы просто тупо продать. Блин. Жаман көрөм да ошол нерсеничи. Это сразу видно. Мен болгон нерсени айтып берип атам силерге. И плюс действительно элдин батасын алат экенсиңер да, мондай болду, тигиндей болду, мондай результат алдым, тигиндей результат алдым. Сага рахмат десе разы болот экенсиң да. И действительно мен берген продукция ошончо саткандан кийин жардам берди. Бизде еще да бир катталуучум бар. Баласы 1 жаш 2 ай 3 ай ушундай 1,5 жаш, короче, где-то. Бирок эпилепсия экен да. Анан последнее время күндө 3-4 жолу эпилепсиясы кармап калыптыр да. 3-4 жолу. Элестетиңиздер, кичинекей бала эпилепсия болот, кенедей бала. Эмне кылып жардам берерин билбейт. Амир кичирейт дедим. Анан тмин жакшы деп атат, эже алып көрөйүнчү деп алып ичти. Анан баласы айтты, эпилепсиясы токтоп калды деди да. Мен где-то 3 жумадан кийин сурадым ошонучу, десем, Кудайга шүгүр эпилепсия боло элек деди. Анан катталайын деп аткан, андан кийин кайра балам эпилепсиясы кармап калды деди. То есть мурун 1 айда 1 болуп, андан кийин күндө болуп калган экен да, эпилепсия күндө кармап калган экен. Тминди бир эле жолдон бер дедим. Балаң кичинекей экен, дозаны көп дозан кереги жок, бирден эле бер дедим. Анан өткөндө сүйлөшсөм, сиз Киевде кезде кайра тмин алдырып ичип атабыз, балама берип атам кайра деди да. Эпилепсияда да результаттар бар. Так, мен энворкто иштегим келет, бирок сенчелик сөзгө жок, эмне кылсак болот, акчам бар, бирок сүйлөнгө такыр жок мында дейт. Айсулуу, бул жактан представь, мен иштеп атканыма 4 ай болду. 4 айдан бери мен действительно эч кимге айтчу эмесмин. Прямой эфирге прям конкретно энворк жөнүндө айтчу эмесмин, эч кимге. Вот реально айтчу эмесмин. Лилия жеңе бир сураган, төрөбөгөндөргө эмне кылса болот деп бир айткам, ошончо жок болуп кетти. Вот Лилия жеңеге сатасың. Потом Наргиза жеге сатасың. Мен аларга какшап жеткире албай койдум, апам аркылуу. Өзүм эле айылга барбай элем да, какшап айткылачы ушуну ичишсиң деп атып, какшап жеткире албай койдум. Деп просто тууган деген бар. Билбейм балам. Кайын журт деген бар.
өзүңөрдүн туугандарыңар, кайын журтуңар, ошолорго эле сатасыңар. Мен башында ошолорго эле саттым. Ошолорго сатып атып эле кээде сториске энворк жөнүндө айтып коюп атып эле чыгып кеттим ушундайлыкка. Так что бул жактан сүйлөш не обязательно. Не болду? Реклама болуп атабы? Бул жактан продажа эмес, именно муну алып кетчи. Ден соолукка деп келишет адамдар. Ден соолукка эмне керек? Мондай кылып ичесиң десе, все. Адам андан кийин өзү келет. Менде да жакшы результат буюрса, энворктон вот жазгыл эже, менин кураторум Москвада. Өзүн алган, баласын алган, апасын алган. Жазгыл эже да жакшы арыктады. Запорожец болот, конечно, болот, очищение конкретно кылат иште. Кореяда жок, по-моему, аяка жете элек. Кыз 3 жашта көп сиет, ошого жардам береби дейт. Тимин бериңиз ага, анан табарсыгына сүйкөңүз. Табарсыкка сук тийип калса керек да. Эжемдин көзүнө ак түштү, кара зире майы жакшы кылабы дейт. Просто попробуйте комплексно берип. Мен мешнеме 2 жыл келбей, 10 күн мурун келди, жашым 34-тө гинеколог арыкта дейт. Төрөй элек, мен жардам береби, барбаган жерим калган жок, баарынан тажап кеттим дейт. Смотрите, сиздики гормональный сбой болгон кезде бизде 20 канча жаштагы бир кыз келген, келин келген мага мешнем келе элек деп. Нижала микс алып кеткен да, ошо ичип, ошонун оңду. Именно мешни баласы менин курсума келген эле кыз. Кийин 700 пакетке келди. Кийин бир сестренкасын алып келди. Ал сестренкасы 700 пакетке келди. Анан мамасы медсестра болуп иштеген. Ал 700 пакетке келди. В общем, ошентип командасы өсүп кетти. Бөлүп алса болот, күнүнө $75 алсаңыз болот. Анан дагы 75 алсаңыз болот. Андан кийин уже $250 аласыз, анан $300 аласыз. Бүт андан кийин 1 жыл албай койсоңуз болот. Просто эмне үчүн мен силерге $700 алып алгыла деп атам, потому что мендей болуп 4 айдан кийин эсиңерге келесиңер. Эгерим мен иштейм, эмне кылыш керек деп, анан ошондо пакетиңер минимальный болуп калса, аяктан канча иштебегиле, аяктан результат болбойт. Менде командамда ушундай болду да. Бир эже $150 жазылып алыптыр. Анан мага 1 айдан кийин ойгом жазып атпайбы, мен что-то иштегим келип атат, команда топтош керек болду. Жазылам дегендер адамдар чыгып атат, эмне кылам депчи. Пакетин уже көтөрө албайсың. Аны канча иштебесин, иштеген менен иштей берет, но результат жок да, пайда көрбөйт да толком. Анан Кудай жалгап, апасы жазылган экен $700 пакетке. Анан апаңыздын фамилияңыз менен иштеңиз деп, ошо менен иштеп атпайбы. Өзүнүкү калып калды жөн эле. Ошондуктан 1 ай ичинде $700 жаап алгыла деп. Салабыз ооба Венера эже. Салабыз спокойно, любой жака салабыз. Кечээ эле мен бир наставнием бар болчу, Мерим деген эже Якутияга учуп кеттир. Мен жаңы келген кезде $1,500 $2,000 ушундай долларга эле калат эле да. Мен $1,000-2,000 чыгып калдым деген да ошол кезде. Анан мен 2 ай жок болдум, март-апрель жок болуп, майда келсем, ал $10,000 айлыкка чыгыптыр да. $10,000 алып атам деп калды. Мен директор статусун жаптым, $10,000 алып атам депчи. Вау, круто дедим да. Мен жана Асель деген эже, ал кезде мен келген кезде эле директор болчу, ал болсо $50,000 чыктым десе 2 ай ичинде, онда квантовый скачок да. Силерге болушу мүмкүн $50,000, это миллион уже, канча миллион болгон акча. 7-8 миллион болуп атпайбы мындай эсептегенде. Окей. 50,000 бир 6 миллион болот да, 5,5-6 миллион. Это же прям бешеные деньги. Башында у меня взрыв мозга болгон да. Кирсем, жөн эле продукция жөнүндө окуп нерсе болуп отурсам, как раз грыжаны жакшы кылса болот. Вот. Могу менен комплексно ичсеңиз болот. Эме да, мындай болду да. Бир эле эже постоянно отурат эле, бурчта отурат, иштейт, ноутбук менен иштеп отурган болот. Мындай көп деле сүйлөбөйт, спокойно да. Вот Айсулуу вот сабакшогон бир оор басырыктуу эже да. Киши келсе сүйлөп коет, башка вообще сүйлөөчү эмес да. Бир 2 жол көрдүм да ал эжени. Анан как раз айдын ортосуна барып калган экенмин. Бүгүн бирин аралашты да. Анан зарплата түшүптүр деп калды. Анан зарплата түшүптүр, канча алышат экен да. Угуп калдым да, карап карасам спокойно да, мондай секилип мондай дегенде киши жок, спокойно. Налогтор менен минус кылганда $22,000 чыгыптыр. Өткөн айда $20,000 чыккан, мында $22,000 чыгыптыр дейт да. Как будто 22 000 сом чыгыптыр дегенде эле да. Мен көзүм мондой болуп калды. Чо, серьезно? Десем, анан айтып атпайбы, бул деген сарылык эже. Көлдүк эже экен да, жети көздүк сарылык эже. Энворкту ушулап келген Кыргызстанга, эң биринчилерден болуп депчи. Анан
көлдүк деген жакты мага биринчи, биздин жердешкен, значит бул же кылган нерсени мен кылам деп спокойно такая сидит, айтып берип атат. Квартирада жашачубуз, мына ушул жака келгени, үй алдык, машина алдык, жакшы көтөрүлдүк депчи. Анан оозум ачып отуруп калдым. Реально ушундай акча аласыңарбы депчи. Вообще оозум ачылып калды да. Грыжаны Тмин, Озон, кофе и плюс могу нежелый микстин жидкий сүйкөйт белге. Мен апам грыжа да, апам Тмин ичет постоянно. Оозум ачылып отуруп калдым. 22 000 долларды как будто 22 000 сом алып аткандай эле айтты да. Вообще жөнөтүп калган да, акчаны уккан эмесмин да, ошондо айлык алат дегени мен биринчи уккум да, ошо инваркка келипчи. Кандай иштеген жакшысызбы? Минимальный 75 доллар. 75 доллар где-то 6,5 миң сом болот. Сарылук деген да, саруу деген жетөгүз да, мен айылды билем да деп алгам да, мен ака баргам да. Ошол жагынан дагы эме болуп кетти да мага. Анан аябай жөнөкөйлүгү аябай таң калтырды. Анан кийин бинарларды, тамакчыларды таратып атканда, жана Асель деген эже бүгүн барсам 2 000 адамдын ордуна айлык алыптыр да. Очередь вообще көп. Офис чоңойду, эмелер көбөйдү, касса көбөйдү, бирок по-любому очередь да. Айлык алып аткан деле киши, дифиралка алып аткан деле киши, товар алып аткан деле киши. Анан бир жолу бир эже кимдин Анжелика эженин эмесинде сторисинде постоянно жүрөт. Анжеликанын жанагы Аида Энворк деген Аида эже. Жанагы эме пакеттер бар го, прозрачный пакеттер бар го, чоң пакет, ошо менен толтура продуктаны кассадан бир эмесе 2 пакет көтөрүп алыптыр колуна. Мен 3 000 алганы барам кассага. Барсам мен алдым да, мондай жайнайт. 2 пакет жанагы прозрачный пакеттер бар го, көрүнгөн. Обычно мен магазиндерге барсаңар, кичине товарыңар көрүп калып калса салып берет го, чоңураак пакеткечи. Ошону 2-ни толтуруп көтөрүп бараттыр, региондорго салам деп. Аны көрүп вообще жөнүм чыгып калды. Зопты дарыласа болот. То же самое. Могу зопко сүйкөйсүз, и Тмин, Озонду ичесиз комплексно. Биринчи айында, экинчи айында нежелый микс ичесиз. Результаттар бар тоже. Любой ооруну дарыласа болот. Любой оору, организмдеги любой сбой, просто организм туура эмес иштеп аткандан эле болот. Организмге что-то недостает просто. Какой-то бир ферменттер, какой-то бир витаминдер жетишпеген айынан эле келип чыгат. А биз аны антибиотик менен, анан тигини менен, муну менен баштайбыз да. Күрөш баштайбыз да. Өзүбүздүн денебиз менен өзүбүз күрөшөбүз да. Тиям тигинтип калыптыр, ал бул, ооба даже рактан результаттар бар. Мен ошо курста ушул жөнүндө да айтып бердим да. Эмне атын көчкөр. Ошол моундай 2 пакет товар көрүп алганда мен башында жаман таң калгам. Мен үчүн это было ненормально да. Мен 3 000ге келдим, а тиякта болсо, не знаю, 50, 60, 100 упаковка Тмин кетип атканын көрүп алыпчы. Неужели ушунча алат деп таң калгам да. Азыр не удивляюсь. Азыр таң калбай калдым. Офиске барсаң качан барба, очередь. Очередь. Смотрите, дене боюнча, оору каяктан келип чыгат? Оору адамда организмде сбой болгондо көбүнчө организм сигнал берип баштайт. Онкология это про обиды. Сигнал берип баштайт организм, тияң ооруп атат. Например, мен грипп болдум, эмне үчүн? Потому что аябай чарчадым да мен. Эс алайын деп, мен жөн жата албайм. Вот азыр эфир тутам. И еще что-то делаю, я не могу лежать. И мне эс алыш үчүн грипп для меня это просто эме да, себеп болду да. Причина да. Эс алгым келди, организм окей. Командаңды түшүндүм дедим, менин грипп болду, все, мен жатып калдым. Грипп болдуң, шайым жок, эч нерсе кыла албайм. Оорусуң да, конечно, туурабы? И организмде бүт бар ошондой. Бүт жагат ошондой. Рактан 3-ступенден эме болду дейт. Аякта дейт. Это нормально. Башында это было ненормально, но сейчас это норма. Анан любой эле оору болгондо, колго бир нерсе чыкты, аллергия болду, эмне баштайбыз? Күрөш баштайбыз. А сиз ким менен күрөшүп атасыз? Адам мындай дейт да. Адам өзүнчө, как будто тело өзүнчө турат, дене оору өзүнчө турат дегендей да. Но ошол ооруңар эмне телодан сырткары турабы силерде? Денеде болуп атпайбы ошол оору? Значит, сиз ооруп атпайсызбы? Значит, сиздин денеңиз сизге сигнал берип атат. Эй, смотри, моякта мондай болуп атат. Что-то тут болит. Адамдар көпчүлүк учурда ошол нерсеге көңүл бурбайт. Эмне болот? Ошол эле экология, ошол эле тамак аштар жеп атканыбыз. Анкарага доставка дейт. Бул деген Стамбулдагы компания.
жаңа бул Стамбулда, получается, Стамбулдун офисине эле салып жүрөт ар жака. И по сути силер ошол оору менен күрөшүп атасыңар көпчүлүк учурда. Давайте жеңебиз, күрөшөбүз дейт да. Мен мурун ошол сөздү көп көңүл буруп айткан элем, бирок чын действительно күрөшкөндө биз өзүбүз менен өзүбүз күрөшүп атабыз. Представьте, өзүңүз менен өзүңүз күрөшүп атасыз. Ну это вообще нормально. Организмге жардам бергендин ордуна, ошону уккандын ордуна сиз күрөшүп атасыз да. Давай мен сага антибиотик берем, бац. Давай сен андай кылдыңбы, мен мындай кылам. Давай антибиотикти бердиң, давай капельницаны бердиң, давай еще да бир нерсени бердиң, элестеткиле. Жаш балдарга 1 жаштан баштап өзүнө берсеңиз болот, ага чейин эмизде турган болсоңуз өзүңүз жесеңиз, эмчек аркылуу кете берет. Сүт аркылуу кете берет дегеним. Элестеткиле, күрөшүп атасыңар. Допустим, колуңар бир жериңер ооруп атат, ириңдеп атат, а силер үстүнө лейкопластырь чаптап атасыңар да, ооруну көрсөтпөш үчүн мынтип жапчы. Ну представьте себе. Это же ненормально. Туурабы? Силер эмне кыласыңар, алып дарылайсыңар да, ириң деген жерин тазалайсыңар, обработка кыласыңар. А мы что делаем? Алып туруп чаптайбыз үстүнө. Либо тишиңер ооруп атат, кетанол ичтиңер, обезболивающий болду, ничего не знаю. Бала мындай да, бала келип атса, жагыңды жапчы деп барып кайра сабаган эле система да. И организмге биз көпчүлүк учурда ошентебиз, жагыңды жапчы деп антибиотикти берип, дары-барын берип басабыз да, лишь бы басыш керек. А причинасын издебейбиз, капать этпейбиз. Кальций тиминдин оболочкасы өзү кальций. Башка кальцийдин кереги жок. Тиминдин сырты менен чайнап жесеңиз, вот это будет кальций. Именно сырты. Сууга салсаңыз эрийт. Эритип берсеңиз да болот, если чалбаса бала. И көпчүлүк учурда вот так и мы боремся. Вот рак менен күрөшүп атат. Ал рак менен күрөшкөн жок, ал өзү менен күрөшүп атат. Сам с собой борется. Ал оору өзүнчө турган жок, маңдайында туруп аны менен согушуп аткан жок да, ал ичинде болуп атпайбы? И нужно просто организмге дать то, что ему нужно. Эмне үчүн результаттар болуп атат? Потому что именно ушул Энвор компаниясындагы продукциянын составында организмге керек бардык витаминдер, ферменттер болуп атат, и все. Организмге ал барганы, организмге бүт баары достает, бүт баары жетиштүү болуп атат, и сам по себе организм калыбына келип атат. И все, биякта башка эч нерсе жок. Зопко тмин, озон, кофе, час и плюс вот нежелаемых жидких зопко сүйкөз, наружное применение. И все. Например, зоп о чем говорит? Психосоматикага келсек, астма, вот именно дем албай, жөтөлүп, отеме калган, вот именно астма деп коебуз, астма дем жетпей калган, это что-то, вы что-то не договариваете. Алла оорусун кетирсе болот, то же самое. Бүт баарын психосоматикага салса болот, но в то же время не надо медицинаны артка каккан болбойт. И ушундай витаминдерди тоже нужно применять. Просто организмге керектүү нерсени. Бул эч кандай прям чудо болуп кетип, анан бир нерсе болуп кеткен жок. Пицца дейм. Иштеп атам, Мария. Это нормальная вещь, понимаете? Это нормально. Энвордун продукциясын бир курсын иштим, бирок тилекке каршы кайбады, кайнатам рак болуп калды. Ну, смотрите, бир курс, это бир ай. А это рак. Рак менен бир айлык курсту сиз салыштырбаңыз да наргүлө же. И организм ар кандай. Допустим, мындай бир эме болгон да. Эме болгон экен, эксперимент жүрүшкөн экен илгери. Именно согуш учурун жолдошум айтып берет да, башында адамдар баары тизип койгон экен. Колдорун мондай койдурган экен, мындай алдыга койдуруп, кипяток менен колдорун куюп, кипяток куюп колун күйгүзгөн экен. Адамдардынчы кипяток куят, баары көрүп турат да, башына кыдырат, элестетесиздер, мондай кыдырат, атам турат, колуна кипяток куюп атат, күйүп атат колу. Кишилер кыйкырып атат, ыйлап атат, вот это все же слышит человек. И аягында кипяток куюп келип, аягында муздак сууну куйганда адамдардын колу күйгөн экен. Муздак суу. Почему? Потому что ме ошол нерсеге ишенди. Төрөттөн кийин болсоңуз тмин ичиңиз. Потому что эмизесиз да, тмин ичиңиз. И кофе ичсеңиз болот. Кремалин ичсеңиз болот. Төрөттөн кийин восстановление полностью организмге тмин. Элестеткиле.
муздак суу башында кайнак суу куюп адамдардын колун күйгүзгөн экен, андан кийин муздак суу куйган экен, бирок все равно адамдардын колу күйгөн экен. Почему? Потому что ме ишенип алды. Тилердин колу күйүп атат, значит бул кайнак суу деп. И муздак судагы людям кажется, что кайнак суу, и муздак суу эле колу күйүп калды. Представляете? Это нужно еще ниет кылып ичиш керек муну жөн эле. Ичсем ичип көрөйүнчү, жардам берет экен, бербейт экен. Шыгылса ичип көрөйүнчү эмес, именно ушул дары мен Кудай Тааладан сурандым, ушул дарынын, ушул оорунун шыпасын бер деп. Кудай Таала мага ушул жолду берди. И азыр сиздер ушуну угуп атканыңыздардан жөн жерден эмес. Случайности, не случайно деген нерсени билесиңерби? Силер дагы ушул нерсе жоон издегенсиңер, какой-то бир вопростун, и ушуга ден соолугум оңдосом экен, тендей кылсам, мындай кылсам экен, эмне кылсам экен? И тут я бац. Демворко келгенде 4 ай болду, ни с того ни с сего келип алып түз эфирге чыгып эми сүйлөп баштадым. Понимаете? О чем это говорит? Но фанатеть тоже не надо. Мен фанат болуп алып, все, мен балдарымды тимин менен аяктырам, мен операция алып барбайм деп алып барбай койгон жокмун да, туурабы? Медицина тоже не исключение. Либо мен азыр все, мен только тимин менен баламды аяктырам, башка эчтеке кереги жок деп постоянно ичкен дарысын ичпей койгон, бербей койгон жокмун да, врачтар жазып берген. Аны дагы берип атам. Я не исключаю медицину, но и в то же время это тоже не исключаю. И в то же время, например, все, балам жүрөгү түшүп калыптыр, антип калыптыр, тимин берсем айыгат деген жокмун да, я не фанатею, я понимаю, кайсыл дары каяктан жардам берет. Балам жүрөгү түшүп калды, бардым дем салдырдым. И все. Понимаете? Но бул жактан дагы кичине ниет коюп ичиш керек. Какой результат вы хотите? Кайсыга ушул мага действительно жардам берет деп ичсеңиз, ошондой болот. Ич катканга тимин, анан кофе. Тимин 2,5 миң сом турат. Ичинде 60 капсула бар. Эгерде сиз катталып ала турган болсоңуз 2171 сомдон аласыз. 6,5 миң сомго товарлаш керек болот. Минимальный. Любой компаниянын минимальный активация порогу бар. Ошол 2171 сом тиминдики. 3 тимин алсаңыз уже 6,5 миң чыгып калат. Яны сиз алып 2,5 сатсаңыз 7,5 миң табасыз. Андан кийин активация болгондон кийин мен $700 чейин ошол 12,5% менен алганмын да. Азыр мындай 12,5% менен алдыңызбы? Кийинкиде товар алганыңызда ала турган болсоңуз, допустим, $700 көтөрүш керек да пакетиңизди. Анда 2200-ден албайсыздар. Анда 1737 сомдон аласыздар. 1700 деп коеюн, грубо говоря. И 2,5 менен разницасын, 2200 менен разницасын караганда деле посчитайте, там ар жагында канча сом болуп атат. 500 сом разница болуп атат. И ошол баа менен аласыз. И сатсаңыз, канчага сатасыз? 2,5 сатасыз, ортодон 750 сом бир тиминден пайда көрүп атасыз. Ошол эле базарга барып носки сатыңыз, бир носкиден 20 сом пайда көрөсүз. Бир кийимден 50 сом пайда көрөсүз. Но эртеден кечке жүрөсүз. Магазин ачыңыз, бир нандан 2 сом, 3 сом пайда көрөсүз. Тамекиден тоже 4 сом, 5 сом пайда көрөсүз. Но эртеден кечке сатасыз. А бул жакта бир тиминден 500 сом, 800 сом пайда көрөсүз. Но басындырып продажага жасабаңыздар. Продажаны качан кылса болот? $700 акчаңыз жок болгондо сатсаңыз болот жакындарга. Андан кийин только команда. Потому что продажа менен алыс кетпейсиздер, а вот команда менен кетесиздер. Сиздин просто азыр карап көрүңүз, контактта канча таанышсыздар. Менин контагымда 800 кишим бар. Бирок, конечно, баарын мен тааный бербейм, баары мени тааный бербейт. Курстарым тегил бул баарын сохранить этип берген номеримди. Но эми мен тааныгандардан ашып кетсе, ошонун 200-ын таанысам керек. 200 адам бар уже. Потенциальный клиент. И ошол 200 адамдын ар биринин өлдү дегенде 100 контагы бар. Тууганы, жакындары, кайын журт жагы, өзүнүн төркүнү, классташтары, группалаштары, күйөөсүнүн аяштары. И кете берет ушинтип бесконечно. Особенно кыргыздар туугандайга байбыз, Кудайга шүгүр. Ошонун баарына бирден тимин карматып отурсаңыз деле спокойно жабасыз $700, поверьте мне. Мен үйдөгүлөргө ачыгын эле айткам. Менден аласыңар, сатамын. Что апама, что кайненеме. Акчасын бересиңер деп айткам ачык эле. Потому что мен баштап атам. Акча салдым. Просто давайте поддержите. Ушинтип колдоп койгула, ичип көргүлө. Андан кийин ал деп кыйнабайм дегенмин. Бир жолу алып койгула и все деп. И кайненжелериме бүт баарына ошентип жазып сатканмын баарына. Анан кийин кайра өздөрү Айгерим ада алып берчи деп өздөрү келишти.
кайра ошондой эле айландырып эле сатып койдум. И все. Эч кимге келип алып давай ал деген жок. Мына Инстаграмда канча 10 000 адам болсо деле 4 айдан кийин айтып атам Инстаграмга прям открыто мына иштеп атам деп. Почему? Потому что өзүм результат көрөйүн дедим биринчи. Мен өзүм результат алмайынча айтпайм эч нерсени. Потому что ушунча адамга мен жоопкерчилик алып айтып берип атам да бир нерсени. Эртеңки күнү менден сурайт да, сен монтип айтпадың беле, аның мондай турбайбы? А мен бир нерсе үчүн уят болгум келбейт. Оно мне надо. Результат алайын дедим. Экинчиси, действительно акча таап көрөйүн дедим. Чын эле тапса болот бекен же болбойт бекен? Либо мне повезло, 15 күндө 15 000 жөн эле алып калдымбы деп это тоже проверила, да. И 4 айда где-то бир $2000 в общей сложности чыгардым. $700 салдым деп айтпайм, потому что салсам мен, допустим, ашып кетсе $100 салдым. Өзүм ичкендеримди дейле. Но калган баарын товардан чыгарып алдым да кайра. Где-то бир $2000 чыгардым. И ошол $2000 пока мен Киевде жүргүчөктү квартплатам жабылып атты, коммуналкам жабылып атты, ай сайын 25 000ден 50 000 да, как минимум. $2000 канча болуп калды ошондой? 160-170 000, 120 000 как раз вот тамак ашыбызга палатабыз эле канча болду? Палатабыз эле $1300 болду. И вот вам ошого чыкты, допустим, мне прекрасно именно, допустим, Киевде жашаган палатабызга 2 айлык, бияктагы 2 айлык квартплатам чыгып калды. А болбосо, биякта иштебесем каяктан чыгат эле ал акча? Дагы $1,5 кошумча карыз болуп келмекмин. Бияка квартирага карыз болмокмун. Но спокойно жаап аттым. Киевде жүрүп аттым. Бияктан кайынсиңдим айлыгымды алып, квартплатаны жаап коюп атты. Коммуналканы жаап коюп атты, башым ооруган жок да. Эми будем работать уже на себя. Өзүбүз үчүн, өзүбүздүн эмелерибиз үчүн иштеп баштайбыз. Но в основном, конечно, результаты, элдин результаттарын көрүп алып, аны иштеткенсиң да, оказывается, жакшы эле нерсе турбайбы бул депчи. Не так, чтобы башка жака барсаңыздар, силерге бизнес сатып баштайт. Азыр 21-кылым, бул деген интернет-магазин. Анан тишиңди жуйсуң, башыңды жуйсуң, ал нерсе, ал этапты мен өткөнмүн уже. Тиш жуйсуң, башыңды жуйсуң, магазинге барасың деген этапты өткөнмүн. Я вам об этом говорить не буду. Кайсы магазинде соода кыласыңар, мне все равно. Но ден соолук үчүн, өзүңүздөр үчүн выбирайте самое лучшее. Азыр аяп коесуз ошол 6,5 миң сомду. Но эмки жылы 2-3 жылдан кийин эмне деген ден соолугуңуз кетет? 65 000 сом, 70 000 сом салас кайра ден соолукка. Керекпи ошол сизге? Ден соолукту кайтара албайсыз. Это я сама вот знаю, да. Ден соолук үчүн жүрөбүз го биз деле темселеп Киевге чейин барып. Канча убактыбыз кетип атат, канча нервибиз кетип атат. Пока ошол жака барып операция болуп кайра келгичек деле акчасын айтпай эле коюн, акча табылат. Тапса болот акчаны. Биз темселеп 1 жылда эптеп барып келели деп $5,000, 2 жылда $5,000 чогулду деп барып келип атсак, и то карыз болуп келип атсак, эл биякта $10,000 биз таппай аткан $10,000  1 айда алып коет экен. Ошону укканда мен ушунча эме дедим да, ё-моё депчи. Что я вообще тогда делаю дедим. Темселеп эмне кылып жүрөм мен 2 жылдан бери $5,000 топтой албай депчи. Элементарно ошол жака барып келгенге жашаганга акча топтой албай, и то карыз болуп келип атсам, а люди тут за месяц это зарабатывают деп, до меня дошло, да, ошондочу. Там финансы жана нормалар конкретно көтөрүлөт. $100 менен баштаса болобу дейт. Сиздеки ни туда ни сюда болуп калды да. Сиз либо $75 кылыңыз, либо добейте $150. $150 менен баштасаңыз спокойно болот. Кандайсыз? Рахмат. Вот. Мен эмне үчүн келдим? Эң биринчи ден соолук үчүн келдим. Экинчи акча үчүн келдим. Мен биринчи ден соолук үчүн келгем, продукция үчүн келгем, потом анан акчасына кызыктым. Потом анан маркетинг план изучать этип баштадым. Потом только. Азыр мен уже маркетинг планды мындай досконально билип, что, как, каяктан чыгат, каяктан чыкпайт, эмне кылганда билген үчүн, уверенный болгондон кийин анан силерге полностью информация берип атам да. Адамдарды алдыңызга 2 адам каттайсыз. 2 бутуңузга тургузасыз, калгандарын командага каттап бересиз. Бир веткаңызды мага каттасаңыз, бир веткаңызды мен алып кетем, экинчини өзүңүз алып кетесиз. И ошонун негизинде айлыкты батыраак аласыз да. Мен спонсорский веткамда азыр $60,000 товар обороты турат, элестетиңиздер. Мен баягы
кайсы компанияга айтпай эле коеюн, бир компаниянын лидери мен 100 000 сом табам дейт да айначы. Ну хорошо тапсаңыз дедим да, жакшы экен тапсаңыз десем, менин алдымдагылар лидерлер $2000 алат деп атпайбы. Я говорю, деп анан бизди жаңы баштаган новичоктор $2000 алат деп атпаймынбы десем, кайсы компания иштейсиз дейт, Энворкто деп атпаймынбы. Менин лидерлерим $50 000 алат десем, токтоп калды, көз токтоп калды. $50 деп чыгып атпайбы. Мен аякта деле спонсорский веткамды Бинар менен кетет экен да, анан Бинар бир ветканы мен алып кетем, бир ветканы өзүң иштетесиң деди да, анан айтып атпайбы. Аякта бирок күйүп кетет да балдарычы, насколько я знаю. Мен иштеп көргөн эмесмин, бирок мурдагы мен дордо иштешмин деп иштеп көрбөсөңүз тем более. Чего вы говорите деп спорт этип кеттик да. Анан мен веткамда ал кезде мен $40 000 деп ойлочумун да. Кара элек болчумун көптөн бери. Менин бир веткамда, спонсорский веткамдын товар обороту $40 000 деп атпаймынбы десем, эки көз чыгып кетейин деди анчы. $40 болсо компанияң жабылып калат, банкрот болуп калат. Насколько я знаю, андай компаниялар дейт иштеп көргөн, мен бирок иштеп көргөн эмесмин деп атпайбы. Ошо сиздин эгерде иштеп көрбөсөңүз, зачем вы это говорите деп атпаймынбы? Неге антип айтып атасыз десем, ну это же этика, сетевика деп атпаймынбы? Бир сетевойдо иштеп атсаңыз, экинчи сетевойду жамандабаңыз депчи, вы же не знаете кухня изнутри десем, все равно сен банкрот болуп каласың, анан тралала, андагы будущий жок дегендей мындай дейт. Ну ладно деп атпаймынбы, это мой выбор, мен тандадым ал компанияны. Давайте компанияны жамандабай эле коебуз деп атпаймынбы. Можете сравнивать, но жамандагандын кереги жок. Этиканы бузуп атасыз дедим да. Десем, ал деген вообще вот такая нереальная сумма, слишком чоң акча деп атпайбы. Ну видите, как воспринимает человек. Для кого-то. Азыр бираздан кийин бүтөн барып турсаң, батыраак бүтөн макулбу? Алаксытпай мени. Калды бар. Бар. И для кого-то, например, $40 000 это вау, мама, что за деньги? Это ненормально, а для кого-то норма. Мен үчүн деле мурун бул компанияга келгенде $40 000, $50 000 айлык, $10 000 ненормальный цифра болчу. Сетевойдон мындай акчаны мен 10 жыл иштеп анан алат деп ойлочумун да. Оказывается, можно за 3-4 месяца иштеп алса болот экен ал акчаны. Мен ушу компанияга келип, прям эме болгондо нормамды конкретно көтөргөм да. Мен 200 сомдук акча марафондорун кылып жүргөн биякта эле калып турбайбы депчи. Аябай башында ушинтип эме болгонмун да. Оказывается, акчанын баары ошакта турбайбы деп анан кетип калдым. Кайра билбей калдым да ким канча таап атат, эмне болуп атат. Анан кайра келгенден кийин вот өткөндө $50 000, $10 000, $5 000 зарплатаны уккандан кийин дедим да, мен 2 ай конкретно убактым кетип койгон экен депчи. Значит, эгерде булар 2 ай ичинде ушундай доходко чыга алган болсо, значит, я тоже это сделаю. Демек, мен деле колуман келет. Демек, любой адам колунан келет дедим да. Мы это сможем деп. Сиздин деле колуңуздан келет. Просто азыр сизге это кажется, да, мынча чоң акча, муну качан жабам, $700 деген, о чем она говорит, анан каякта $50 000 депчи. Но качан сиз ошол сферага өзүңүз келип көргөндө, это норма болуп калат. Это нормально. Действительно, адамдар ошончо акча таап атышат, действительно. Көргөндө анан ишенесиз да. Ну, по сути, карап турсаңыз, бүт баарын эле кичинекей балдары бар. Декретте турган айымдар. Просто офиске келет, 3-4 саат иштейт. Элге информация берет, продукцияны берет, зато эл результат алып атат, и алар акча алып атат. И все в плюсе, и все. Ошондуктан ким иштейм десе, ооба, эфирди сактаймын, толук көрүңүздөр, сөзсүз түрдө мага личкага жазыңыздар, WhatsAppка жазыңыздар. Мага эмне керек? Паспортный данные керек. Паспорт жөнөтпөйм десеңиздер, туулган күнүңөрдү, атыңарды, фамилияңарды, как прям на фамилия, имя, отчество, паспорт боюнча, потом туулган күнүңөр по паспортунан, паспортто азыркы жаңы ID карталарда ID номер турат, эскилерде AN номер турат. Ошо номерди жөнөтсөңөр болот. Либо башымды оорутпай эле лучше паспорт жөнөтөм десеңер, паспорт жөнөтөсүңөр. Электронный почта жөнөтөсүңөр. Электронный почта баарыңарда бар. Play Marketке кирсеңер көрөсүңөр ошол жактан. Электронный почта болбосо Instagramга да кире алмак эмессиз, WhatsAppка да кире алмак эмессиз. Ошондуктан баарыңарда бар. Аны жөнөтөсүңөр. Паролун билесиңер, билбесеңер, не важно, просто при регистрации сурайт да ошо нерсени. Анан телефон номер бүттү, ошо менен каттаймын. Группага кошомун, анан сүйлөшөбүз. Качан активация кыла аласыз, качан келип товар ала аласыз. Региондо болсоңуз салып жиберебиз. Без проблем мага единица кылып же картага же 50 сомго салып койсоңор, мен товарды алып салып жиберем. Чет жерде болсоңор да салып жиберебиз. В общем, без проблем.
Ошондуктан жазыңыздар, иштейли, команда куралы. Обученияга бүт зависимости кайсы пакетте болсоң ошого жараша обученияларга кошомун. Башка командаларга обученияны платный кылам, потому что бул, поверьте мне, өтө чоң эмгек. Мен обучение эми тартып баштайм, но для своей команды бүт условияны түзүп берем, чтобы вы быстрее иштеп доходко чыгыш үчүн, потому что бул жактан командная работа. Силер доходко чыксаңар, мен да доходко чыгам. Кармический менеджмент, өзүңдүн пайдаңды ойлобой, башканын дагы пайдасын ойло дейт да. Качан силер результатка чыксаңар, мен да ушундай результатка чыгам. Вот и все. И плюс еще канчалаган адамдардын батасын аласыздар, ден соолугун оңдойсуздар. Апам үчүн ден соолугун алышым керек. Если уверен болсо, апам жүрөктөн операция болгон дейт. Берсеңиз болот. В общем, без проблем. Мен кичинекей балдарыма берип атам. Экөөтөн эле канча операцияны көтөрүштү, но берип атам. Собственно эле. Окей, баарыңыздарга чоң рахмат. Жазыңыздар, информацияны толук эле бердим деп ойлойм. Катталам десеңер жазыңыздар, каттап. Буюрса понедельник күнү жолугабыз. Уже активация болом деген командам бар, новичокторум. Москвага да салам, ар жак бир жактарга да, региондорго салам. Понедельниктен баштап активно иштеп баштайбыз. Командага кошулуңуздар, сөзсүз түрдө иштеңиздер. Акча тапса болот. Любой жактан. Мен 2 саат сүйлөп коюп турмун. Мен силерге просто мүмкүнчүлүктү көрсөтүп берип атам. Давайте пробовать, чогуу иштейли. Барыңыздар. Командадан көрүшкөнчө.